Манастын Кытай менен болгон экинчи урушу. Нескара Жолой баатырлар баш болгон кумурскадай кыжылдаган кытайлар таң ата Манастын ордосуна кол салды. Карыпчылуу кандары жамгыр кылып жаа тартып, жүрөктүн үшүн алган доолбастар бекем кагылып, иттер улуп, уйлар жер челип мөөрөп, айлана заматта ызы чуу түшүп калды. Тыргооту тыйпыл чобулуп, кабылан Манас шерди байлап кеткени тегеректеп жабылды. Канкор Манас кайран шер Кытайга калайманды салып, бөйрөгүн бузуп жол салып, бөлүп айдап кол салып, уй түгүндөй манжуну уйгу туйгу түшүрүп кырып кирди. Бет алдына келгенди далыдан чапчып ыргытып, 7000ин майдалап, жеткен жерин найзалап, байлап матап алуучу Желмогуз Жолой кайдалап, 6000ин майдалап, алдына кирген кытайды айдап кирип найзалап, каканга байлап кетүүчү Нескара зөөкүр кайдалап, каарданып бакырып толкуп жаткан кытайдын тобун бузуп жүрүп отурду. Алтайдын кең өзөнүндө кыргын болуп кыйла жан өлүп, өлгөндөн калган 3000 колду Камбыл Жолой, Нескара, Куу Байталчан, Каражой таш кечүүдөн тосушту. Айкырыкты салган эр Жолой ачбуудан оозун буруп, ачуусуна чыдабай айдалыдагы айдар чачты тытып жулуп жиберип, каарданып күпүлдөп, жер жарылып дүпүлдөп, үтүрөйүп үксөңдөп, калган колдун баарысын кырып жибере таштады. Кайратсызын кармап, жоокерлердин көөнүн бузат деп качкандарын жайлап, күчтүүлөрүн камап, кайра согушка айдап киргизди. Өйүз-бүйүз турушуп, мылтык атып, жаа тартып, былчылдашып урушуп, зооттун баары тытылып, мурда болуп көрбөгөндөй кандуу согушту катуу салышты. Кан майданда нече мыкты азамат жоокерлердин баштары топтой томолонуп, кан суудай агып жатты. Кынсыз кылыч байланып, каар бетине айланып, дидары суук, зары күч, катылган жоону койбогон, кармашкан аман кетпеген, сүрүнө менменсинген нечем баатыр туруштук бере албай, учу болот сабы жез найза кармап, орго балбан жолукканын жутчудай болуп, каарданып кутуруп, качырына үстүнө камчы уруп, көпкөк темир кийинип, булгаласа сыр найза чыбык болуп ийилип, астындагы качырдын баскан ташы быркырап, оозунан жалын шыркырап, Манасты беттеп келатты. Орго балбандын сүрүнөн Жолой менен Нескара, Каражой баштаган кандар жолдон чыга беришти. Кара кытай манжуну бучкагына теңебей кабылан Манас менен бир кармашып калсам деп, Каражаак Булдурсунду кармай калып имерип, өзүн араң көтөрүп келаткан качырды капталга тартып жиберди. Карынга камчы тийгенде чыдай албай боз качыр чымырканып чуркады. Үстүндөгү балбандыгы башкача, ала көөдөн Орго баатыр Манасты көргөндө кан ичмеси кармап, топчулугу бир тогуз көк күбө кийип барбактап, этеги кетип далбактап, бүткүл ааламды жутуучудай көзүн кызартып найзасын сунду. 40 жылден жолдош болгон, кызыр колдогон шер Манас кыйла күн тынбай салгылашып, кыргынды кыйла көргөн эр тору чаарды санга бир салып, сыр найзасын колго алып, оргону беттеп жөнөдү. Орго баатыр учу болот сабы жез карагайдай найзасын эр Манасты көздөй шилтеп өттү эле, артык балбан ары шер, айбаты күчтүү кайран эр бир көз ирмебей сунулган найзаны итерип жиберди. Баатырдын болот кырдуу сыр найзасы болжогон жерден жаңылбай, болжолу жок оргонун так жүрөгүнүн ортосун жарып кетти. Найза тийген жеринен оргуп, оргуп кан кетип, көзү кетип алактап, буту кетип салактап, көк туулга чарайнасы башынан учуп, орго боз качырдын үстүнөн ооп түшөрдү. Жанындагы жөкөрлөрү ажыратып алгыча, Кутубий жебеден мурун жетип башын кесип кетти. Бел байлаган бел өлүп, белгилүү орго шер өлүп, Кытайдан орго кан өлүп, бүтүн бежим баары өлүп, сан миң колдун улугу Нескара күйүнгөндөн өкүрүп жиберди. Кара көк өңү ого бетер кара көк тартып, каарданып күүлөнүп, көзүнөн от, оозунан заар чачырап, Каражойго сүйлөнүп жатты. Каражой бөлөгүн айтып нетейин, Тозокту бурут камкордун тору чарын жайлай ат. Атынан жөө калтырып, туш тараптан чогулуп, андан кийин албасак, түбүбүзгө жететпейм, түпкө чейин кубалап, баарыбызды түгөл кырып кететпейм. Чабышсак, чама келбейт го. Күйүп кеткен бурутту күрөшүп бенде жеңбейт го. Артык мерген шер элең, кайратты каттуу сала көр, тору чаарды жайлай көр. Андан кийин Эскара кандардын баарын чакырып, жеп жиберчүдөй бакырып, ар кимисине өз өзүнчө тапшырма берди. Капталынан Эскара калың колу менен кангайлап качырып кирди. Бөйрөгүнөн кан жолой аламан коюп, ал жөнөдү. Кыр жагынан кадимки чоң дөөдөр алып дөөлөр менен каптады. Кылыч алып кыйкырып, чокмор башты көтөрүп, найзаларын коройтуп, кыжылдаган көп кытай туш тараптан каптап кирди. Атактуу мерген Кара Жой Айкөлдү аңдып жатты. Кабыланын кабагым кашым дебестен, ажал менен өлүмдү кымындай ойлоп койбой, жеткен жерин найзалап өлтүрүп, толгон кытай манжунун кыйындары кайда деп, жер жайнаган кытайга тору чаар менен ойнотуп, тополоң салып жүрдү. Керишке минсе кебелбес, оорукка минсе оорубас, чалгынга минсе чалыкпас, кетмен туяк кең соору кенен жердин бууданы Манас менен бир күндө туулган тору чаар согуш майданында мойнун жерге салып, болжолсуз чуркап, кууганын куткарбай, тулпарлык сынын көргөздү. Өлбөй аман болсом, Айкөл Манас жериме караан болуп берем деп, капталдан качырып кол салып келе жаткан Нескаранын алдынан Кутубий тосуп чыкты. Жекеме жеке урушуп, найза менен сайышып, жакындаша келгенде ай балталап чабышып кирди. Калмактардын жолою жоо жарагын шайланып, ач буудан оозун Айкөл шерди көздөй бурду. Манас десе барбай, каарды катуу баштадың. Эсен кандын жиберген элчилеринин эченин кырып таштадың. Көчкүнү соруп жайлардың, эр дөңгөнү жалмадың. Жору куйрук жоон алып, кайчы кулак каман алып, калтырбай баарын аймадың. Оргонун болсо түбүнө жеттиң. Катылганын сордум деп, балбандарын алдым деп, барбактап калган экенсиң. Ааламга моюн бербейм деп, дардактап калган экенсиң. Эми менин жайым билип ал. Кечээ Каракан бабаң өлгөндө ушу турган буруттун менменсинген мыктысын, найзакерин ыктуусун өз колум менен жайлагам. Асмандагы күнүн түшүрүп, айылына түн түшүргөм. Кан оргону өлтүрүп, казыр тийдиң жиниме. Белимди бекем буймун, карап тургун, мен сени Меккеге чейин кууймун. Жолойдун сөзүнө ачуусу келген Манас каарды катуу баштады. Кабыландай жулунуп, жандан кечип таштады. Кан жолойду бет алып, жолборстой көзү кызарып, ажыдардай от чачып, ачкан көзүн жумбастан, сунган найза тартпастан, каары келип билекке, кайраты келип жүрөккө, тору чаарды санга бир салып, сыр найзаны колго алып, күркүрөгөн бойдон ачып көздү жумгуча эр жолойго жетерде, калмактардын кан жолой арыстандын сүрүнө туруштук бере албай, ач буудан оозун буруп, буйтап кетти. Оозун тарттырбай ээлигип чуркаган тору чаардын тизгинин жыйып, жолойду көздөй беттегенче, Кара Жой мергенге кабылды. Адамдан бөлөк иш кылган, албан түрлүү кубулган, амалы артык туулган казыналык чоң мерген Кара Жой алачыктай кара ташта далдааланып, Манасты тосуп турган экен. Чолок сүбө бети деп, олоң тартар баягы тердиктин төмөн чети деп, бет алганы кетпеген, огу сая өтпөгөн, кара жашыл тон кийген кадимки мерген Кара Жой тору чаарды мээлеп, белен турган машаны басып калды. Кайыптан жаралган тору чаар мүдүрүлүп бүк түштү. Кулжадай көзүн кызартып, ок жегенде жаныбар бир чыңыра кишенеп алды да, буттарын сунуп жиберип, жансыз жатып калды. Биттейинде бириккен, бармактай да баш кошкон тору чаардан айрылып, боз келтени таянып, көк жал шер боркулдап басып турду. Доолбас бекем кагылып, тыргооту тыйпыл чогулуп, түп көтөрө жабылып, баатырды каптап жөнөдү. Минген тулпарынан айрылып, жөө калган Манаска табасы канган Эскара баатыр жоокерлерине бакырып буйрук берип келе жатты. Күрмө кийген күчтүүлөр, таш сайынган балбандар, күркүрөп чогуу каптай көр. Башына коок кийгизип, эки көзүн тең чукуп, Эсен кандын алдына тирүү байлап баралы. Темир аркан торчондор, теминип чалма салгыла. Бет бетиңден баргыла, кызыталак канкорду кыйраткыла, таптакыр кылымды бузган анткорду. Балени башка салгыла, барбактатып көк жалды тирүү байлап алгыла. Башчысынан бул буйрукту алышып, жамгыр кылып жаа тартып, мөндүр кылып ок атып, балбандар жабылып каптап киришти. Калың колду токмоктоп, баш чайкаганын кылыштап, баатырды байлап алсак деп, бир жагынан Жолой кирди жулунуп. Кумурскадай каптаган көп кол жабылып кирип, ач айкырык чуулган салды эле, айланайын баарын чаң каптап, түн түшүп калды. Минген атынан айрылган Манас кабырга сөөгү сөгүлүп, капа болуп, тору чарга кайгырып, анысын жан адамга билгизбей, зың зың этип кенебей, кара кытай манжуну бучкагына теңебей, күмүштөн кемер курчанып, күндөй бетин нур чалып, алтындан кемер курчанып, айдай бетин нур чалып, кол салып кирген душманын найза менен бир сайып, андан жакын келгенин айбалта менен бир салып, колундагы боз келтени анда санда бир атып, качырып кирген балбандарды каршы терши сулатып жатты. Аңгыча болбой бийик белестин ары жагынан оргуп оргуп чаң чыкты. Артык балбан, артык шер, акылга дыйкан кемеңгер, найза кармап, топ бузуп, ык туу атанган, тулпар минип, туу алып, туйгун атанган берен Кошой Манасты Алтайга узатып жиберер менен андан санасы чыдабай, эли журтун, алыс жакындагы туугандарын жыйды. Жыйган журттун ичинде эрендер бар, ыктуу бар, эл агасы мыкты бар, даанышман бар, кары бар, какаганга казат кылуучу кайраттуунун баары бар эле. Арыстандай чамынып, каарданып бакырып, эрендерин чакырып сөз баштады. Эски чамбыл жер деген, эзелтен мыкты эр деген, эңкейтип адам жеңбеген эр Буудайык, сен турасың. Сары Арканы жер деген, салмактуу кыйын эр деген, казактардын Айдарканы, сен турасың. Ала чапан Айкожо, букарлыктын чоң молдо, сен да мында турасың. Кошун жыйнап, кол жыйган эр да мында турасың. Найзакерден камбылың кутуң мында турасың. Жоо айласын куп билген мыктың мында турасың. 40 уруу кытай, калың эл Алтайдагы анча мынча кыргызга күн көргөзбөй, тынчтык бербей жатат дейт. Бендеден чыккан Манастай шерди жалгызсыратпай, атышты арбын салалы. Алтайдагы кыргызды ажыратып алалы. Өлбөй аман жүргөндө не мураска жетели? Катуу бүлүк салышып, Кабылан Манас канкорго курман болуп кетели. Кандай дейсиңер, калайык? Хэ, туура, туура. Ак сөз, ак сөз. Көпчүлүк дуу дей түштү. О, журт, улугуң бар, каның бар, бул жерде улуктардан баарың бар. Кайнап кытай кол салса, калдайган кол беттеп чыкса, акылыңдан шашпагын, антаңдап журтум качпагын. Бейпайды бекем салабыз, бейли бузук кытайга бет алышып урушуп, Алтайдагы кыргызды ажыратып алабыз. Карысы да кайратынан жазбай, кан Кошойго кайыптан акыл табылып, бала каздай баркылдап, аксакалы жаркылдап, жети өзөндөн чогулган алп дөөлөрдүн баарысына акыл насаатын айтып, алдыдагы чоң салгылашууга демдендирип турду. Жер козголуп, кол толуп, эл эсебин алганда, элди катка салганда, 12 000 кол болуп, гүл азыкты мол алып, тамак аштан көп алып, алыша турган дөө алып, күлүктөн тулпар ат алып, касаба тусу калкылдап, жер майышкан кол менен Кошой абаң шашыла Алтайга аттанып жөнөдү. Баш аягы ат чабым жерге жеткен колдун ичиндеги эрендери ээлигип, өлүмдөн кайра тартпаган көй кашканын баарысы алды менен желигип, бир топ күн жүрүштү. Каза жетсе өлөм деп, канкор Манас шериме карыганда мен Кошой карам кылып берем деп, катагандын кан Кошою баштаган 12 000 кол кең Алтайдын оюна жеткенде, кан төгүлгөн чоң салгылаштын үстүнөн чыгышты. Сыр найза учу жаркылдап, жезнай үнү зыңылдап, доолбас дүңкүлдөп кагылып, ач айкырык чуу баштап, абаң Кошой баш болуп, 12 000 кол кара кытай манжуга аралашып кетишти. Мылтык атып, жаа тартып, карсылдашып урушуп, жанын огу чыркырап, тийген жери быркырап, кан төгүлүп шыркырап, эрендери элтеңдеп, кытай менен кыргыздын кайсы экени билинбей, кажылдаган көп кошун кандуу майданда карсылдашып жатышты. Намыска туулган берендер кара жанын аябай найза менен алышып, айбалта менен чабышып, Калмак, кыргыз беттешип, кан суудай төгүлүп жатты. Башы көзү жарылып, колу сынып, кокуйлап качкандар мындан көп, буту сынып, сороктоп баскандары мындан көп. Айлана кан жынжыттанып, топтой томолонуп, адам баштары ыргып жатты. Тору чарын окко учуруп, көңүлү чөгүп, ар нерсе оюна түшкөн кабыланга Кан-Кошой абасы эсине түштү. Кыргыздардын Кан-Кошой касиеттүү жан эле. Атышкан кытай манжуга арка болуп барам деп, ажыратып алам деп, абаң Кошой көк жалдын убадасы бар эле. Күн эсеби болду эле деп айтып, Манас тургуча, ачы боозду жыйгыча, Кошой карыя асый чыкма айбан бозду жетелеп, бет алдында Манастын алдынан чыкты. Экөө кучакташып көрүшүп бүткөн соң, Кан-Кошойдун айтып турган сөзү бул: «Айланайын, кабыланым, кагылайын, Манас, жердин үстүн чалдырып, кең котонун нары жагы, Керметонун бери жагы Медияндын чөлүнөн нарга жүктөп, зер берип, ушул айбан бозду сени минсе экен деп алдырдым. Канжыга дагы суп чепкенди казатка Манас кийсин деп сага арнадым эле. Белекке бердим, кийип ал, айбан бозду минип ал». «Айланайын, абеке, миң мертебе сизге рахмат». Жоо жакадан, бөрү этектен алып турганда, Манас башка сөзгө келбей, боз чепкенди кийип, алдыңкы кашы ак алтын, арткы кашы чылк күмүш ээр токулган, эңишке кирсе эңкейбес, аркасы бийик, зээри пас, урушка кирсе мойбас Беккожонун айбан бозуна ат көзүнөн учуп турган кыраанын алтын таман үзөңгүнү теппей ыргып минип, жети сан кара кытайды беттеп жөнөдү. Манас да бураан чакырып, адырдан, түздөн, кашаттан, туш тараптан чыккан үндөр майдан талаасын дүңгүрөтүп жиберди. Казактардын айдаркан, кыйбанын каны буудайык, булар да чыкты. Манас да бураан чакырып, кумурскадай жайнаган көп колдон жалтанбай, алкым жагын Айкөлүң айдап тийип келатат, кутпа жагын Кутубий кууп айдап келатат, каптал жагын Кан-Кошой каптап айдап келатат. Кыргыздын колуна туруштук бере албай, өз дүйнөсүн кытайлар чачып кетип баратат, өлгөнүнөн калганы качып кетип баратат. Адыр күдүр жерлерге найза калып короюп, күрмө кийген күчтүүлөр, таш сайынган тазалар талаада өлдү тороюп. Эчен мыкты тулпардын ээлери алып дөсүнө карабай, найза тийип кырылып, чылбырларын чубалтып, майданда туш келди качып жүргөн буудандар. Уйгу туйгу сороктоп шашып жүргөн мындан көп, тоо тоо бойлоп аңтаңдап качып жүргөн мындан көп. Тору чарын окко учуруп, айбан бозду минген султан Манас кең Алтайдын ар жагы, тогуз тоонун урунуш, 90 суунун куюлуш, толгон жолдун тоо мекен. Эрдин эри чыдаса, эптеп жолун чалчу экен. Эселектер жол чалса, киши өлүгү калчу экен. Кароолго келген адамын ач арыстан бөрүсү, алгырынан жолборсу, кылыч ооз каманы кыйратып салып жечү экен. Кытайлар аны барса келбес дээр экен. Куш учпастын кызык жолунда Манас жоону өтмөлүктөн өткөрүп, кечмеликтен кечирип, өлгөндөн калганын өткөрө сайып жүрдү. Жалгыз аттык чубодон ашып шашып, кытайлар өлгөндөн калганы ары жака өтүп кетишти. Тар кысыкка барганда, өкүрүгү таш жарып, кыйкырыгы баш жарып, абасы Кошой араң жетти. Жанындагы мыктылардын баарысы айбан бозду чылбырдан кармап булкунтуп, каарданган Манасты эптеп кармашты. Булкунган Манас токтоно албай айкырып жатты: «Кое бер, Кошой аба, колумду, тоспо менин жолумду, байлаба менин багымды. Каканчындын бежинди бүгүн кыраар кезегим, баспа менин табымды. Урусу 40 ушул эл, урушаар жерим ушул жер. Көз арткан бизге бежиндин көк жалын айдап көрөйүн, кармашып канын төгөйүн. Зордукчу кара калмакка, Кошой аба, кое бер, согуш кылып көрөйүн. Көп аскерин жиберип, каалаптыр түркүн кызыкты. Манжунун баарын чогултуп, баштаптыр мындай бузукту. Төрөсүнгөн калмакты төбөсүнөн басайын, төрөлөрүн өлтүрүп, канына чейин кубалап, калтырбастан жайлайын. Кең ачайын жолумду, кежир кара калмакка көрсөтөйүн сонунду». Абаң Кошой карыя, эң акылман олуя, жулунган Манастын атын суулуктан кармап, кое бербей, акылын айтып жатты: «Көк жал Манас, тилимди ал, айтканым ушул, билип ал. Кайнаган кытай кара курт, кан ичүүдөн кайтпаган булар өлөрүн билбес өжөр журт. Адыр күдүр аска зоо, аңтаңдабай ашар бел эмес. Жер жайнаган кытайга жалгыз кирчү эл эмес. Минтпе, Манас, жөнү жок өтүктү чечип бутсунуп чалкалап жатчу Ала Тоодой жериң жок. Бээжин менен кармашар, белсенип кылыч чабышар белгилүү кыргыз элиң жок. Качырдык иттин колун деп каканга чейин сүрбөйлү. Акыл менен иш кылбай, өкүнүп кийин жүрбөйлү. Азып бозуп тентеген элди чогултуп, өзөнгө бойлой конолу. Кытай, манжу көп элге татыгыдай эрлерди, кармашсак жеңип алчудай өлүмдөн коркпос шерлерди жыйнап, кол топтойлу. Жыл 12 ай болгондо каржалган жоокерлер семирип сергигенден кийин кайнап жаткан капырга анан казат кылалы. Курал жарак камдайлы, жоо жарагын шайлайлы. Жоокерлерге ок өтпөс тон кийгизип, ок жетпес ат мингизип, андан кийин Кытайдан кетпес кегибизди, өчпөс өчүбүздү алалы, балам. Кошой карыдан кыйын нуска сөз угуп, оён Манас көк жалың жоокерлерди токтотуп, кан майдандан кайтышты. Элди Кара Кырчын Талмазарды бойлото кондурду. Эл эсебин алып, жоокерлердин баары жогун аман эсенин тактатты. Кудайназар куу чокмор кезигерге кезикпей, кезикпеске кезигип, Чоң Жолойдон Орой чоку кырына айбалта жеп, кайра келбес чын жайга кайран киши кетиптир. Жоорукер минген жортуулчу Нескарага сайдырып, бу да жарыкчылык менен коштошуптур. Казактардан Айдаркан, Кыйба каны Буудайык, Айкожонун билерик өңдүү азаматтардын баары аман. 7 күн тынбаган салгылашта 70 жерден жара жеп, мунжулардын Нескара 6 күнкү кармашта 60 жерден жара жеп, калмактардан Чоң Жолой, Кара Жой, Дөөдүр балбандар нече мыктыларынан ажырап, Бээжинди көздөй жол тартты. Жолдо келатып, Чоң Жолой зээни кейип, берки үчөөнө арманын айтып кирди: «Жал куйруктан айрылып, сопол болгон экенбиз. Мүйүз сынып, баш калып, токол болгон экенбиз. Кан Эсендин жер жайнаган көп колун кан корго кырдырып, катуу бүлүккө түшүп, кызы талак буруттан ажалы жеткенибиз өлүп, аман калганыбыз көргүлүктү көргөнү келген экенбиз. Жер жайнаган калың кол тегиз кырылып, шорубуз мынтип кайнады. Чын чынына келгенде, Манас бизден өткөн шер экен. Катылып келген душмандын катыгын берчү неме экен?» Жулунган Нескара баягыдай болбой, толуп турган жели чыгып, жоошуй беркилерге карады: «Каныбыз буйрук кылганда, каптаган сан кол барчу элек, катылгандын баарысын кыргын кылып салчу элек. Азапты артык тарттык деп, кырдырып колду салдык деп. Эсен кандай улукка эми кайсы бетибиз менен барабыз?» Көп колунан ажыраган төртөө күн түн тынбай жол жүрүп, ат аябай мол жүрүп, Эсен кандын алдына жетип келишти. Мунараларга жарык жагылып, коңгуроолор тынбай кагылып, сакчы аскерлер ары бери чуркап, эл журт кошо дүрбөп, жоо келгендей чуркурап, доолбас кулак тундуруп, ордо кызматкерлери айласын таппай аң таң калып, кан ордосу уйгу туйгу болуп жатып калды. Ызы чуудан ойгонгон Эсен кан кежиге чачы өксөйүп, төбө чачы түктөйүп, көк жолборстой чамынып, көк күбө тонду жамынып, падышалык тагында отуруп, кирип келген төртөөнү көзүнүн төбөсү менен карап калды. Кечээ эле Кудай Теңирин тааныбай, күпүлдөшүп, чоң кыргынды салып, далай канды төгүп, далай башты кыя чаап дөгүрсүгөн төрт балбан чоң кылмыш кылып, күнөөгө баткан күнөөкөрлөрдөй бечара кейпин кийип, калч калч этип, канынын алдында бүжүрөп, сөздү эмнеден баштаарын билбей, «Сен башта, сен башта» дегенсип, бирин бири капталган укуп, мусапыр болуп турушту. «Тилиңер кесилсе да, бирдеме дебейсиңерби, доңуздар?» «Каным», – сөздү Нескара баштады. «Жер майышкан кол менен кызы талак Манасты кармап келүүгө аттанып чыккан элек. 40 күн уруш салдык, жаныбызды аяган жокпуз. Манас, Манас дегендей эле эр экен, адамдын сырттан экен. Ишенген Орго баатырды сыр найзасы менен бир сайганда эле эки бөлүп таштады. Андан кийин калган балбандарды кырып кирди. Акылдашып олтуруп, астындагы минген тору чарын Кара Жойго аттырдык. Жөө калган бурутту темир аркан тор менен тегеректеп кармап алаарда, Манас да уран чакырып, маңдайдан чыгып бакырып, катагандын кан Кошой 10 000 деген кол менен жетип келип, кыргынды катуу баштады, каным», – деп Нескарадан сөз талашып, Жолой мулжуңдап тура калды. Таягы жөө калган Манас Кан Кошойдун берген айбан бозун мингенден кийин бейжайлыгын баштап, беттеп барган балбанды белчеден бөлүп таштады. Айбаты катуу, зары күч Кызы Талак Манас менен 6 күнү алышып жатып, 60 жерден жара жеп, нес кара араң кутулду. Таш сайынган тазаңды такыр кырып таштады. Мүшкүл кылды ишиңди, бүлдүрдү кыйла кишиңди. Барган колду таш талкан кылып, сонунду көрсөттү. Алабыз деп бурутту алдырып кайттык, чабабыз деп бурутту чабылып кайттык. Ара жерде нече мыкты деген эрлерди арыстанга чалдырдык. Алым тургай таш бербей, 40 түтүн кетмей болду жерине. Пайдасы тийип Манастын, бардык бурут кутулуп, көчүп кетти элине. Телтейип тентип жүргөн букараларың элине кетип, Ак Балта Жакып баш болгон карысына алыбыз жетпей, 40 түтүндүн баарысын куткарып жибердик. Алым алабыз деп барып, арада далай калды тороюп. Кыйын шерге кабылып, кыргын болду сороюп. Кармашта өлгөн алып этине карга кузгун тоюнмай болду. Эсен кан ачууланганын же ачуусу тараганын билгизбей, күңгүрөнүп, ары бери басып турду. «Бу Манас деген балээ чыкты го», — деди далайдан кийин сөзгө келип, төртөөнө суроолуу карап. Нескара сөздү улантты: «Эсен кан, кебибизди угуңуз. Кайрылып кайта барып, Манаска согуш сала албайбыз. Андай канкорго жолумак мындай турсун, көзүнө көрүнүш кыйын. Каарын көрүп күйүндүк, кара жандан түңүлдүк. Айбаты катуу Манастын акылын эптеп табыңыз. Барбайт деп бизди кектесең, тирүү келген төрт кандын адыр башын чабыңыз. Канкор Манас эр бурут эрикпей көчүп жер табат, эптеп жүрүп эл табат, каканды торуп жол чалат. Камынбай койчу уул эмес, кагышпай койчу кул эмес. Каканчынын бежинге кайра келип кол салат. Бедөөнүн жалын өрүп ал, 5-6 жылдын ичинде бежиниңден көрүп ал». «Ошондойбу?» Эсен кандын көзүнөн чаары чыгып, муруттары сербейип, жутуп жиберчүдөй балбандарын карады. «Ошондой, каным, ошондой», — деп төртөө биринен бири өтүп чурулдап жиберишти. Эсен кан берки төртөөнү унуткансып, үнсүз сөзсүз далайга бир орунда телмирип турду да, шарт бурулуп, беркилерге кайрылды: «Эй, баатырлар, Манастан жүрөгүңөр аябай түшүп калган го. Акылга келеби десе да шайыңар жок. Сөз уккула: күрмө кийген күчтүнүн баарын тегиз жыйнайлы, таш сайынган мыктынын тазаларын жыйнайлы, карыпчы кийген кандардан калтырбай баарын жыйнайлы, жаш өспүрүм балдардан калтырбастан жыйнайлы. 40 кандын эли Кытайга чогуу кабар салалы. Сынчылыгы бир далай эле Зуугудуктагы чоң аярды алалы. Улуктарын, чоңдорун, улууларын, жандарын, жаңы өспүрүм балдарын жалпы жыйып алалы. Сынчылардын алдына чубатууга салалы. Найзакерден ыктуудан, эр көкүрөк мыктыдан, караганга канышып качпай туруп салышчу кайраттуу эрден табалык. Кароолду коюп, абыдан жанды жакшы багалык. Кыйла жерде мүлкүм бар. Кары кандын чоң чынарында, сейилге чыкчу багында жердин үстүн чалдырган, кароолго маш кылган 40 кулач кызыл түлкүсү бар. Белеске кароол салалы, бекитип жанды багалы. Кулжадан кароол салалык, курган жанды багалык. Оңой Манас уул эмес, ойлонуп жанды багалык. Аның оң таптырчу кул эмес. Кызыл чокту Кытайдын кыйындарын сабап, тентегине чыдабай, чоң бежин журтун жадатып, Алоокенин кенжеси быйыл бойго жетип, эр Коңурбай атка конуп, кез болгонун жайлап келберсип турган кези дейт. Арбагын артык жан кылып, чет бежинге кан кылып, эр Коңурбай калчаны ушул жерге алалык. Кара жолтой буруттун как жолуна салалык. Кармашка даңгыл эр ошол, кан Манаска тең келчү бежинден чыккан шер ошол. Ар ким ар кимден укканыма караганда, найзакерден ыктуу дейт, жоо айласын ашкере билген мыкты дейт, каарына алганда кармашканын орот дейт. 60 кытай сан калдайды Каталдын уулу Каракулду баш кылып, жан жолдош кылып алды дейт. Ал түгөнгүрүңдө Кайгуулдан чыккан азаматтын бири дейт». Эсен кан баатырларына түрлүү айла амалдарды айтып болуп, эр Коңурбай баатырды алып келүүгө кабарчысын жиберди. Жел учса кабар берсин деп, Абаргер деген көлгө суук капчыгай төргө жез канаттуу куу өрдөктү койду. Улуу тоонун тескейине, кара суунун башына. Каспаң тоонун бетине Кабылан төрө Манастын келе турган жери деп, тогуз жолдун тоомуна Кулжаны койду. Кең Алтайдын буягы, кең Кара Тоо тиягы, алтын кендин ары жагы, сегиз суунун куюлуш, 80 тоонун урунуш, Секи Мойнок белине, Манастын келер жолуна желгенине жел жетпес, басканына мал жетпес, баардык айбандан өтө сак, адам тилин үйрөтүп, жашынан баккан 40 кулач кызыл түлкүнү каруул койду. Көп өтпөй жан жөкөрлөрү менен жетип келген Эр Коңурбайды сый урмат менен тосуп алып, сыйлуу жерге отургузуп, Эсен кан сөздү баштады: «Эр Алооке уул элең, эки тизгин, бир чылбырды эми колго алыңыз. Катуу душман эр чыкты, буруттан Манас шер чыкты. Бул бээжинге келтирбей, кайтарып элди багыңыз. Каардуу болсоң, эр болсоң, караан кыла жүрөрбүз. Качкы жалтак уул болсоң, кара эшек кылып минербиз. Катуу мүшкүл күн түштү, ошондон бизди багыңыз. Чынма чынга, бээжинге чын ата болуп калыңыз. Медеримсиң, элимсиң, такоол берип бурутка беттеше турган шеримсиң. Ай, кулунум Коңурбай, калдайдан тандап алпын ал, калың элди кырдыртпай, бул бээжинге көзүң сал дегенди угуп алыңыз. Керишке мыкты журт эле, кечилдин канын алыңыз». Эсен кан шаан шөкөт менен Эр Коңурдун башына кандык белгисин, кечилдин ташын кийгизди. Ордодогу билермандар, нечен кашкөйлөр, баатырлар, алптар, кандар жаш ханды куттуктап жатышты. Эки тизгин, бир чылбырды колуна алып, сурагын кылып, калдайдын каны болуп, кечилдин жүргөн жеринен чаң чыгып, кайран калча көк жалдын добушунан жан чыгып, чынма чынга, бээжинге улуктугун жүргүзүп, өлгөнү менен иши жок, тирүүсү менен сөзү жок, каяша кылган киши жок, Алоокенин Коңурбайы бийлигин жүргүзө баштады. Манастын Таласка көчүп келип конгону. 40 уруу кытай манжуга кыргынды кыйла салып, алакандай кыргызды аман эсен эптеп ажыратып калган Манас 40 үйлүү кыргызга ээ болуп, сакалдуу көкүлдүү менен акыл курушуп, элге көчүп жөнөштү. Кысыр эмди тай союп, багалак ойноп, даң салып, чатыраш ойноп, чаң салып, калмактан кегибизди алдык деп, баарынын тең көңүлү жай. Капанын баары чечилип, кырсыктын баары кесилип, жан бүткөндүн баарысын жай баракат көчүрүп, катагандын кан кошой караан болуп, Манаска Жакып менен Акбалтанын түмөн түмөн малын айдашып, бийик ашуу бел менен жайкалган кенен төр менен чери жазылып, жыргап, туулган жерге улгон кусалык көкүрөктөрүнө батпай, Ала Тоону көксөп көчүп келатты. Көйнөгүн чечип жууган жер, ата баба кеткен жер, малы жайлап өскөн жер, чыңырып эне тууган жер, киндик каны бууган жерди көрүп, кубанычтары коюндарына батпай, баары барбалактап алыптыр. Кымыздан арак тарттырып, көкөргө куюп буркуратып, баглан козу сойдуруп, канжык ага байлап, эренче тонун кийишип, желбеген жорго минишип, тынбай көчүп жүрүп отуруп, мурасына жетишип, кичи жылдыз чоң жылдызды басып өтүп, өгүз ашуу тай ашууну катар ашып, үч жыргалаң коңузду бойлой көчүп, көк талды жээктеп келатты. Ортодон нечен күн өтүп, далай жерди басып өтүп, Сары Өзөн ата дээр экен, кең иленин жээги экен, ошол жерге туш болушту. Чоң өзөндүн оюна, аккан суунун боюна каз катар тизилип, көчүп келаткандар конушту. Түзүндө куланы ойнотуп, мурда ат баспаган ээн жер экен. Алмасыбышып көң болуп, жаңгагы кулап сай толуп, ээсиз ээн жер болуп, көргөн жандын көңүлү аябай түрлүү бөлүнүп, жылтыр каны шыбагы, жылып аккан булагы, бир башкача касиети бар, жайы кышы тоосунан кар кетпеген бейиштин жерине окшоп, токою жан жаныбарга толгон жерди көрүп кубанышып, Манас баш болгон 40 үйлүү кыргыз 7 күнү өргүп калышты. Үйүрмөнүн сазына 3 күнү жыйын кылышты, чогулманын сазына чогулушуп турушту. Кепти ортого салышып, кеңеш кылып калышып, шумкар куштай талпынып, абаң кошой баркылдап сөздү баштады. Айланайын калайык, кеткен кегибизди, өткөн өчүбүздү калмактан алып элге келели, жерге келели деп ата бабанын өсүп өскөн жерине Алтайдан көчүп келатабыз. Алышар душман, басташар жообуз дагы далай бар. Айыл кайда конот, эл кай жерди туурлайт, ошону акылдашып алалы. Ар жагы Талас, тияк жагы ат башы катарлаша конолу. Жоону бирге жоолайлы, доону бирге доолайлы, милтени бирге чоктойлу, бараңды бирге октойлу, катарлаш бирге конолу. Жаман айтпай жакшы жок, катуу мүшкүл иш түшсө, Манаска курман бололу. Катылып жоо тийбеске кароолду катуу салалы. Азган тозгон аз элге арка кылып, Манасты кан көтөрүп алалы. Каралды кылып Манасты, катылышкан душманды кан жөткүртүп басалы. Кандай дейсиңер, калайык? Кошой жыйылган элге кайрылды. «Ха, туура, туура, Кошой абам туура айтат», — дешип, калың эл дуулдап жиберди. Кошой Манастын колунан кармап, маңдайынан өптү. «Балам Манас, кулунум, кара жаак айбалта кайкалатпай аштап бар, калың кара кыргызды караң кылбай баштап бар. Эки тизгин, бир чылбыр, э, кулунум эр Манас, эми колго алгының, эр абаңды ошондо эңишер жерге салгының. Мурадыма жетемин, кабылан Манас, сен үчүн курман болуп кетемин. Колуңда болсун айчыгы алтын, касиеттүү кызыл туу. Алыша кетип кытайга абыдан салсаң ызы чуу, кабылан оозун бурамын, ажалым жетип өлгүчө туу түбүндө турамын. Ыраазы болгон өзүмө, иле жүргүн көзүңө. Ушундан ары көчкөндө Сары Өзөндүн аягы, атактуу Талас, чоң кең кол жердей көр ушул жериңди, күтө көр кыргыз элиңди. Таласты күтүп чеп кылгын, жолун тосуп бек кылгын. Бет алсак, жоого чыгарбыз, береним Манас, аман бол. Белиме таңуу кылармын, картайган Кошой абакең, кабылан Манас, өзүңдү караан кылып турармын. Өлсө Кошой абакең, буудан атым соёрсуң. Кенен казып көрүмдү колуң менен бапестеп, абаңды өзүң коёрсуң. Төрө абаң Кошой, кеп ошол, күтүп алсаң Таласты, дүнүйөгө чеп ошол. Конуш кылгын Таласты, кан көтөрүп алалы Жакыптын уулу Манасты. Бир чечимге келели, Манастай баатыр уулга батабызды берели. Кара тоодой кан болсун, 40 уруу кыргыз элине касиеттүү жан болсун. Оомин, оомин», — дешип, көпчүлүк дуулдап, Манаска баары батасын беришти. Нойгут журтунан айрылып, кайгыланып кайрылып, алапайын таба албай, ою ордунда болбогондой көңүлү бөксөрүп, санаа тартып, кабагы ачылбай жүргөн Ак Балта кепти баштады. «Балам Манас, үзүлгөндү уладың, чачылганды жыйнадың. Кара калмак манжунун сандаган колун кыйратып, элиңди эркиндикке чыгардың. Бассам турсам, сенин өмүрүңдүн узун болушун тилеймин. Кандыгың өзүңө кут болуп, элиңдин кызматына жүрө бер. Дагы айтарым, балам Манас, өзүңдөн бир буюм сурап турамын». «Айтыңыз, айтыңыз, абаке, сизден эч нерсемди аябаймын». «Манас уулум, ичимде чоң күйүт бар. Нойгут элимди көп эстеп, сары кол жеримди сагынып, кийинки убакта уктасам түшүмөн, ойгонсом өңүмөн кетпей куса болдум. Тилегиме жеткирсең, Кутубийди берсең, элибизге эсен барсак, курган нойгут элине кан көтөрүп салсам дейм. Манаска тете уулум деп баана кылып алсам дейм. Ардактуу сары кол жерим бар, абийири бийик, ар намысы күчтүү нойгут элим бар. Биздин нойгут журтунда дан эгинден күрүч көп, калайынан күмүш көп, боз коёндон түлкү көп, жыйган терген мүлкү көп. Келеңгөр чачпак кең соору, келини сулуу нойгуттун, кырмызы көйнөк кымча бел, кыздары сулуу нойгуттун. Аркар аяк, жез билек, ат күлүгү нойгутта, кызыл көйнөк, найча бел, кыз сулуусу нойгутта. Биздин нойгут журтунда кара малдан төсү көп, жөн адамдан дөөсү көп, таштан бийик зоосу көп. Менин көзүм өткөндө ушул нойгут журтунун камап турган жоосу көп. Мени кытайлар кармап алып, кыйнап торго салганда, жергелүү журтум көп нойгут жетимчиликти тартып, жерим элсиз, элим башсыз калып, тентиреп калган жайы бар. Элимди жыйып эл кылып, жеримди ээлеп жер кылып, жергелүү журтту жыйнасам, өзүңдөй кабыланга канат бутак болуп турсам деген ниетим бар. Түптүү нойгут элимде Ак Балта аттуу дайным бар. Сан миңдеген малым бар, малың деле курусун, балам Манас, чырагым, эл деген кыйын турбайбы. Менин эл сагынган кайгым бар. Куса болгон бечара Акбалта сөзүнүн аягына чыга албай, мууну жүүнү бошоп, үнү каркылданып кетти. Жанында турган Жакып Акбалтаны колтуктан алды. Кантет, кантет, бала болуп кеткенсизби? Акбалта эке, сабыр кылыңыз. Акбалта, айтканыңыз айтканыңдай орундалсын. Рахмат, айланайын уулум, өркөнүң өссүн. Акбалта жетине албай Манаска батасын берди. Жан досунан ажыраганы турганына кейип, сыр алдырбай турса да, токтоно албай, Жакыптын ичи күйүп, чок болуп турду. О, Акбалта, жан досум, тели куш учту тегине, тентиген кетти жерине, кулалы учту тегине, курамай элең башында, эми кеткен турасың өсүп өнгөн жериңе. Айылыңа барсаң, Акбалта, аңгеме дүкөн кура жүр, арыстаның Манас көк жалдын ал абалын сурай жүр. Өйдө чыкса өбөк бол, ылдыйга түшсө жөлөк бол. Каканга барса каран бол, бейжиңге көздөп жол тартса, берен Балта каран бол. Канча жыл аздык эл журттан, курдашым Балта, аман бол. Акбалта менен Байжакып айкалышып көрүшүп, булкулдашып ыйлашып, моюн эттен өбүшүп жатышты. Ошентип кудай дешип кеп кылып, адам өлөр шерт кылып, убаданы бек кылып, ак буудай унун чайнашып, келеме шарип кармашып, үч кандын журту үч бөлүнүп, Акбалта Кутубийди ээрчитип, эли журту менен Сары Колго, кан кошой жоокерлери менен ат башыга, Манас баш болгон калган 40 үйлүү кыргыз Таласты бет алды. Күндөп түндөп жол жүрүшүп, Таласка да жете келишти. Жер соорусу жайкалып жаткан жылгындуу кең кол, кең Таласты, ата бабасы өнүп өскөн жерди көрүп, Манастын кубанычы коюнуна батпай, баштап келген эли журту да тууган жерге болгон кусалыгы тарап, көк шүберге жаш баладай ары бери оонашып, кумардан чыгып жатышты. Токоюн, талын, анын ичиндеги жан бүткөндүн баарын билектей балтырганын, малагашка инектей маралдарын, семиз кунандай оюн салган куланын, Алтайдын уларындай чымчыгын, чынардай чырпыгын, мунардай чынарларын, өзөнчөдөн бөлүнүп өзүнчө аккан тунук булагын көрүп, көөнү толуп, Манас кең Таласты бейиштен артык көрүп кетти. Тегерегин карап, айланасында тоонун чеп сыяктуу жаралганын, мурда мындай керемет жерди көзү көрбөгөнүн, көк жал кошой абасынын айтканындай бар экенине ишенди. Быяк жагын караса, кан жайлактын кайкысы көрүндү. Тыяк жагын караса, үч кошойдун бөксөсү, туура жагын караса, кара буура чаткалы көрүндү. Ушундай керемет жерден айрылып, тентип тербип жүргөн элимдин таалайы чындап эле тайкы турбайбы? Эми эл журтка ата бабасынын киндик каны тамган жерине келгенде элибиздин бөксөсү толуп, өктөөсү болор бекен? Айланайын кең Талас, жер соорусу турбайбы? Муну жер деген адам тунбайбы? Кулан минип, куш салып болбой турган жер тура, багалак салып, оордатып ойной турган жер тура. Эр азамат жамбаштап жатып, эриксе ээлик атып, эрикпесе эркин ойноп, көңүл ачып, тооромпой тээп, ордо атып, көңүл ачып, мээнет кылып, мал таап, жан багып, жашоонун кызыгын көрө турган жер тура. Кан Манас ушуларды ойлоп, Кудайга тобо кылды. Жылгындуу кең кол, кең Талас, 40 үйлүүнүн башчысы Кызыр колдогон алп Манастын таалайына табылып, ойлогон ою ордунан чыгып, элге журтка болгон кусалыктары тарап, 40 таман ордо салып атышып, Кызыр эмди тайлардан союшуп, таң тамашага оюнча батып, Алтайдан көчүп келген эл журтуна түбөлүктүү конуш болуп калды. Манастын эгин айдап, ак куланы сатып алышы. Байжакып аты жоголуп, уулунун атак даңкы менен кан Жакып атка конуп, көп малга кароолук кылып, уулунун кылыгына чыдай албай, багалак ойноп, чаң салып жаткан Манаска бир күнү бакырып жетип барды. Уулум Манас, өлсөңчү, өрттөй уулум өлдү деп, бар малымды ушул жерге көмсөмчү. Жаңыдан дүркүрөп өсүп калганда, казысы карыш бээлеримди, нар өркөчтү төөлөрүмдү эсепсиз союп, малымдын аягына чыкмай болдуң. Зордук кылып малымды, сан казына мүлкүмдү зарптап жоготтуң. Кылган кылыгыңа чыдай албай алым кетип, күлкүм тыйылды. Атасынын жемесин уккан Манас ак жолборстой чамынып, кара ниет Жакыптан күдөрүн үзүп, таарынып, көп сүйлөбөй, тил катпай кежири кармады. Мал үчүн атам менен кажылдашып нетейин? Андан көрө малым берип, колуна башка жакка кетейин. Дүнүйө үчүн атам менен ырктан кетпей, мал мүлкүмдү жеп койдуң деп жаманатка калбай, өзүмчө оокат кылайын. Бар кайратымды жумшап, 18 000 ааламды желпиниш жет кайтка чейин жети айланып кыдырып, өзүмө бел болчу, өзүмө тең болчу, мыкты шер болчу, кийин жаныма караан болчу тең түштү издеп таап алайын. Үч убак атамдын жеме жукасын угуп отурбай, наалытып жанымды кейитпей, 6 ай минсе арыбас бууданды табайын. Өлүм орток, жан бирге, аяш менен тууганды табайын деп каарданып, күүлөнүп, кара ниет Жакыпка чоң таарынып сүйлөнүп, эл уйкуда жатканда бир адамга сырын айтпай, Манас Таластан чыкты аттанып. Беш таш жайлоону ашып, тынбай жол жүрүп отуруп, Анжыянга жете келди. Анжыяндын бозоруп жаткан мейкин талаасынан аксакалын жайкалткан Думанага кездешти. Учурашып, ал жай сурашкан соң Думана сөздү баштады. Пендеден артык туулган берен көк жал шеримсиң, атыңдын оозун бура тур. 6 айдан бери көчтү деп келериңди билгемин. Уламадан улап, билгичтерден сурап, амандыгыңды тилеп жүргөмүн. Сенди калк жайлаган тоо да көп, өпкө жарып өт алчу аңдыша турган жоо да көп. Бел байлаган белиң көп, каратып алчу жериң көп. Ай ааламга чалышсаң, азаптуу канкор душманга бет алышып барышсаң, жер өлчөсүн алышсаң, жеке чыга сайышсаң, бейбелчеги бир тутам бечелдик сыны бар, согончогу бир тутам көз тойбогон сыны бар, астындагы боз атың айкырып найза сунарда көкүлүн көккө ыргытып, башын чайкап баспай турган немекен. Бакандашып сайышсаң, жүрөгү начар, качыңкы тартып, 6 ай сапар жол жүрсөң, жүрбөй калып айталада жөө сандалып, арманың иште калчудай. Ак асаба туу көтөрүлүп, айгайлаган чуу чыгып, аңдыган душман бүт келип, калың кол чыгып, айкырып, найза сунушуп, бет алышып, чабышып турганда, эр белдей белести ашпай калчу мал экен. Эсил жанга күч келсе, минип жүргөн боз атың баспай калчу мал экен. Кулагы узун, өзү бош тура. Мунун жол жоргосуна кызыкпа. Үстүндөгү өзүңдү кыйын кысталыш мезгилде армандуу кылып кое турган. Тил алсаң, акылыма көнсөң, ата болуп беремин. Айтканымды жакшылап билип ал. Айкөлдүгүң чын болсо, арыстаным, уулум, тилимди ал. Мындан ары бастырсаң, Бабедин деген мазар бар. Билгичтердин баары Бабедин атамдын бели деп коюшат. Адам ата, Обо эне ушул жерден кошулуп, оюн салып, сайран курган деп жүрүшөт. Ошол боз талаага барып, ат семирип, ык болуп, 6 ай мезгил толгуча, эр семирип, нык болгуча, боз талаа бетин жайлап, аштыкты мыктап айдап, кетмендеп жерин казып, кочуштап тукум чачып, орток аштык айдайлы. Тилимди алып, намыс кылбай, маңдай терди төгүп, бирге эмгектенели. Аксакал карыянын айтканына Манас кубанып муюду. Кетмендеп жерди оёюн, кең кесири тоёюн. Оюн күлкү куруп, бекерге күн өткөрүп жүргөндө не муратка жетейин? Андан көрө аштыкчы болуп кетейин. Карыя тилин алайын, ушу турган боз талаага ортого эгин салайын. Манас ошо көргөн чалы менен боз талааны жайлап, өгүз алып келип айдап, кочуштап тукум чачып, чыканактап уйку албай, чырм этип тынч албай, жамбаштап жанды тындырбай, жайды жайлата суу сугарып, маңдай терин төгүп эмгек кылды. Көзүндө ооруп жыйып, бастырып түшүмүн жыйып болгондо абышка кеп баштады. Балам Манас, кебимди ук. 4-5 айдан бери орток аштык айдап жолдош болуп калдык. Мындан ары Манасым кабылан болгун, шер болгун, казына мүлкүң кең болсун, касташкан жооң кем болсун, 12 мүчөң тең болсун. Мурдатан билип жүргөмүн, кайран көк жал келсе деп, сени күтүп жүргөмүн. Жолугушуп, табышып, кыяматтык дос болуп, ак буудай унун чайнашып, Сен экөөбүз биригип орток эгин айдаштык, чогуу жатып, чогуу турдук, насиптеш болдук. Бул буудайдан албаймын. Бүгүн көргөн эртең жок. Дүйнө дегениң ушундай болот экен. Бул алакчы дүйнөгө өлсөм көзүм салбаймын. Азган тозгон байкушка, жетим менен жесирге артыкча жакынмын. Бар жандарды тойгузган Баабединдин өзүмүн. Кызыл кандуу кыргынга, жер майышкан чоң согушка мингидей тулпарды адал эмгегинен жаралган байлыкка сатып алсын деп ушул жагын ойлодум. Лоп дайранын боюнда кукулдаган кузгун жок, какылдаган карга жок. Көз жетпеген суусуз чөлдүн учунда нойгуттун каны карачанын кулан кууп токтоткон кайыптан келген куу байталы таңга маал тууптур. Туулгандан жерге жатпай, чарайнасы кателекте энесинин үстүнөн ары секирип, бери секирип ойногонун, эсептесе секириги 1000ге жеткенин карача өз көзү менен көрүп таң калып, элиндеги сынчы, көзү ачык билгичтердин баарын жыйып, кулунду сындатыптыр. Ошондо сынчы мындай деген экен: «Бул куланын ээси жок, ээси чыкса, мээси жок. Айткан тилди алыңыз, мунун ээсин табыңыз. Мунун тулпарлыгы бир далай, жал куйругу чок экен. Төгөрөк туяк жылкыда, кыл куйруктуу тулпарда кыйыны мындай жок экен. 6 ай минип жол жүрсө, арыбас сыны бар экен. 60 асый болгуча каарыбас сыны бар экен. Кыл куйругун чарт түйүп, кыргынга минер мал экен. Карыпчыдан жабуу жаап, казатка минер мал экен. Айгай укса шашпаган, ай караңгы түн болсо, бир изин ката баспаган. Чуу укканда бөлүнгөн тулпардык сыны көрүнгөн. Аман болсо, кулатай чыгаан тулпар ат болот. Кетмен туяк, кең сору, кенен жердин бууданы керишке минер мал экен. Бербеймин деп чыргылып, бейжайга салып өтпөңүз. Бекер бербейм дей берип, берен экен кулатай. Көп өмүрүн кеспеңиз. Башынан окток атыңыз. Баасын билген адамга багын ачып сатыңыз. Кызыл найза кылычка кынап минер мал экен. Айлап жылдап согушка сынап минер мал экен» деген сөзгө көнүңүз, капа болбой тулпардын ээсин таап бериңиз. Багып жүргөн кокустан кулатай сизге мүлк эмес. Белгилүү тулпар тайыңды бенде минер жылкы эмес. Кагышка минер дөөсү бар. Караан калган кулатайдын күтүп жүргөн ээси бар». Карача ханга болгонун болгондой айтып, сынчы өзүнүн айылына кетти. 1-2 жылдан кийин Карача хандын калкына каатчылык келип, эли нан таба албай зарланып, төрт түлүгүн чачып, нойгут эли туш тушка тентип кетти. Жерин чегиртке каптап, малынын баары кырылып, калың журт дан таппай, кандын шаштысы кетип, шайы болуп калды. «Уулум Манас, сөзүмө кулак салып, буудайдын баарын берип, кулатайды сатып ал. Куланы алсаң колуңа, кырсыктын баары жоголуп, ишиңдин баары оңолуп, кызыр чалып бак берет. Кулатайың 6 ай минсең арбайт, 60 асый болгуча азуу сөйкөп карыбайт. Чалгынга минсең чарчабайт, оорукка минсең оорубайт, атышка минсең арыбайт. Кудай Таала кудурети менен көк жал Манас минсин деп маңдайыңа жазган таалайыңа бүткөн. Күн чыгыш менен күн батышты талыбай чуркаар алы бар. Басып өтсө, кара таш таруудай болуп быркырайт, оозун жайса, тим эле булуттай учуп зыркырайт. Олуяттан бата алат, ак кула болуп аталат». Баба дыйкан колун жайды: «О Манасым, оомин! Бет алып бенде барбасын, сени менен беттешкен аман калбасын. Ок өтпөгөн тонду бол, ок жетпеген аттуу бол. Кармашкан адам оңбосун, катылган аман болбосун. Жолуң шыдыр, жолдошуң кызыр болсун. Ак кулаң семиз ык болсун, жалгыз башың өзүнө тете 40 болсун. Оомин!» Аксакалчан карыя 6 ай бою сынап, өзүнүн купулуна толгон күжүрмөн жигитке бата кылып, заматта көздөн кайым болду. Мындайды күтпөгөн Манас дилдейип далайга турду. Андан соң айбанбоздун эрин алып, жайдактап отко койду да, аккан кыны жазданып, булгаары тердик көк токумду жамбашына салып, алп уйкуга кетти. Карайлап издеп дан таппай, эли журту ачкачылыкка кабылып, күнү түнү жол жүрүп, 90 нарды жигиттерге жетелетип, жердин баарын кыдырып, тумшугуна эч нерсе илинбей. Көңүлү чөгүп, нойгуттардын карача каны келатты. Тоо тоо болуп үйүлүп жаткан ак буудайды алыстан эле көрүшүп, көктөн издегени жерден табылгандай сүйүнүшүп, чуркураган бойдон буудайга жакын бастырып келишти. Кырмандын четинде дөбөдөй болуп жаткан Манаска көзүн салып, көп нерсени көргөн баамчыл Карача хан жанындагы Болот карыга сөз салды: «Чалаң жаргабак адамдан бөлөк жан экен. Берен да экен, бел да экен, белгилүү кыйын эр да экен, кымбат да экен, шер да экен, кылымга татыр эр да экен. Ачкалыктын жапасын көргөнү келген экенбиз, ачка болуп дан издеп өлгөнү келген экенбиз. Оолугуп бизге кол салса, оң таптыраар кул эмес. Оңой олтоң бул эрге бенде чыдаар уул эмес. Аштык издеп, дан карап жүрүп арам өлөт деген ушу турбайбы?» Карыя Болот Карачаны каруудан кармады: «Кантет, каным, кантет? Сиз ушинтип калчылдап турсаңыз, калган бала чака кантет? Ансыз дагы тигине билегинен сап кетип, жүрөгүнөн кап кетип, кыргын тийген эмедей кыйрап түштү баарысы». Карача кан өзүн бекем кармап, Болот карыянын сөзү дем берип, сөздү улантты: «Болот карыя, кыргын болуп талаада бекерден бекер карга кузгунга жем болобуз. Ырайымдуу жан бекен? Ырас жини кармаса, кырып салары ал бекен? Уйкудан өйдө тургуча, бизге моюн бургуча, жабдыгын алып тургуча, жан соога баатыр деп, ак куланы бул арыстанга тартуу кыла салалы. Бул акылды кандай дейсиз?» «Э, каным, мунуңуз эп», — деп карыя Болот сүйүнүп кетти. Карача кан кадимки кайратына келип, буулумдан жабуу жаптырып, буйгат жерге бактырган ак куланы бир жигитке жетелетип, Манастын алдына тартып тура калды. Алтын жака күрөөкө тон кийген Манас чукуранып ойгонуп, башын көтөрүп, эч нерсеге түшүнбөй эки жагын каранып, андан соң алдында турган ак кулага көзү түштү. Анын сулуулугуна, сымбатына таңыркап карап турду. Белди бекем курчанып, бейпайга минер мал экен. Найза кармап топ бузсам, дууга минер мал экен. Айгайлап кулак тундурган чууга минер мал экен. Кызыл түпөк найза алып, кынсыз кылыч байланып, кыргынга минер мал экен. Түпөктүү найза колго алып, жекеге чыгып сайышып, кылыч менен чабышып, кайгуулга минер мал экен. Баба дыйкан уулуянын айтканы ушул турбайбы? Кудайым берген турбайбы? Манас бар балаңдап сүйүнүп, чанаштай мурду дардайып, көк арыстандай чамынып, кудайга миң мертебе тобо кылып жалынып, ордунан турду. Эки колун бооруна алган Карача кан сөзүн баштады: «Уулум, сын сыпатыңды көрүп, байкап көзүм тойду. Колдогонуң бир тогуз мыкты сының бар экен. Найзакерден абыдан ыктуу сының бар экен. Калк каратып колуңа алчу сының бар экен. Катылганга калайманды сала турган кейпиң бар. Канча жерди кыдырдым, канча элди көрдүм, канча шерди көрдүм, акыры сендейди көрө элекмин. Сенин баш териң башка экен, балам. Айып көрбөсөң, урааның ким, уругуң ким, жөнүң ким? Ата жөнүн сурамак илгертен келген салт экен, балам. Жөн жайыңды угууга кумарланып турамын. Кыргырыңды карасам, кызырлуу түрүң көрүнөт. Маңдайыңан карасам, пашалык түрүң көрүнөт. Тагдырдын жазганына көнүп, элибиздин башына кыйынчылык түшүп, жашообуз татаалдап, карып болгон элибиз тулпар коштоп, буудай издеп чыккан элек, балам». «Ассаламу алейкум, ата», — деп Манас саал эңкейип, Карача кан Болот карыя менен учурашты. «Түп жайымды сурап калдыңыздар, төкпөй чачпай айтып берейин. Башынан кары кетпеген Ала Тоо болот жерибиз, ак калпак кыргыз элденбиз. Чоң атабыз Каракан Жакып байдын жалгыз баласы Манас деген мен болом». «О, айланайын уулум!» Карача кан Манастын маңдайынан өптү. «Издетпей сени таптырган кудайга ыраазыбыз. Ылайым элиңдин багына аман эсен жүрө бер. Мен да кыргызмын. 40 уруу кыргыз журтуңдун бир урусу нойгуттун каны Карача абаң мен болом. Мен да кара көктүн бири элем, канзаданын өзү элем. Айбандан артык туулган ак куланы тартуу кылып берейин. Айкөл Манас өзүңө ылайыктуу мал эле. Ак кула жайын айтайын, бекер куйрук жал эмес. Быйыл асый чыкма ак кула бекер тууган мал эмес. Кайыбынан кабылган, ээн талаадан табылган энеси кайып жаныбар, кулан менен куушкан, чөлгө тууп, ташка өскөн, айбандан бөлөк башка өскөн. Жети бээге тел эле, абайдан жабуу жаптырып, айбандан бөлөк бактырдым. Журт башына иш түшүп, береним сага ак куланы тартууга жетелеп келип отурам. Ак куланы алып, буудайыңан бизге кайрылыш. Ак кулага көзү түшүп, буудайга ыраазы болбосо, атамдын малы мүлкүн зарыптасам да алайын деп турган Манас Карачагандын сунушуна шар кетти. Кан ата, ак буудайдын баарысын бир тогологун калтырбай бүт алыңыз. Манастын шарлыгына ыраазы болгон Карача жигиттерин чакырып, 90 кызыл нарды чөгөрүп, бир тоголок данын калтырбай жүктөп жиберишти. Сабыры суз болуп, өңдөрү бозоруп турган жигиттер жүздөрүнө кызыл жүгүрүп, кубанганынан бири бирине тамаша сөз ыргытышып, чечекейи чечик, көңүлдөрү шай. Элине толук жете турган буудай алып, Карачагандын дүнүйөсү түгөл болуп, көңүлү жайланып, кыбыланы бет алып, Манаска батасын берди. Телегейиң тең болсун, теминишкен душманың кырылып, сенден кем болсун, оомин. Кулунум Манас, алыска колуң курай жүр. Алабалың кандай деп картайганда Карача абаңдын алабалын сурай жүр. Элди байкап чала жүр. Менин жерим Лоптайра, абаңдан кабар ала жүр. Карачакан Манас менен кучакташып коштошуп, элине жол тартты. Адал эмгек таман акы, маңдай тер менен сатып алган ак куланы минген Манастын мурдагыдан сымбаты артып, алдакайдан заңкайып көрүнүп, оң жагынан карасаң, кара чаар кабылан капталынан жулунуп, кара булак шери сол жагынан чамынып, Таласка бет алды. Алооке кандын Анжыяндагы сурагы. Катылгандын катыгын берип, каяша бергенин койдой муздатып, таймашкандын ташын талкан чыгарып, доошунан жан чыгып, айбаты каттуу заары күч Алооке кан Маргалаңда такка минип отурду. Заары күч Алооке кан алты шаар, Кокон, Маргаланды мыкчый кармап, эл ичинен баш көтөргөн азаматтарды темир торго камап, айыл айылдагы баш көтөргөн адамдын тез эле көзүн тазалап, айбатынан жан чыгып, түпкө түптүз жетет деп, түгөл кырып кетет деп, чымындай жандан түңүлүп, жанына адам каттагандан заарканып коркуп калды. Ага кез болгон адам өлбөй калбады, кармалган аман кетпеди. Күн сайын зордугу күчөп, алымды убагында бербесе, кырып жоюп, көкөйдөн кеткис так калтырды. 6000 жамбы, 1000 кундуз жыл сайын алым алчу болду. Ургаачыдан узду, оймогоз, ботогөз солкулдаган сулуу кыздарды алды. Малы мүлкүн тарттырып жиберип, кийерге кийим, ичерге тамагы жок, жашоосу өтпөй кандын каарына чыдабаган журт туш тарапка сандалып, башы огон жака тентип кетти. Каарданса алып барып, нече мыкты оттой жанган азаматтарды орго салып, далайы жаштайында жайрап калды. Катылганын соогойбос, миңдеген балбан чоңу бар, айт дегенде каптачу албан түрлүү зору бар, айтып берсе түгөнгүс, ааламга татыр кеби бар. Алоокенин зордугуна чыдабаган элдин арыз муңун Анжыяндан Айкожо келип, Манаска айтып даттанып жатты. Алоокенин айтып берсе түгөнгүс, ааламга татыр кеби бар, ок өтпөгөн тону бар, ойронуң чыккан капырдын опсуз калың колу бар, бадана кийген капыр бар, барганды кайсап салуучу балекеттүү капыр бар. Эми ажайыбын сураба, жолборсу 13 төлдөптүр, доошунан жан чыгып, ал Алооке баатырга жолоп адам келбептир. Андан ары барганда адамды чаап өлтүргөн кылыч тумшук пили бар. Алооке оңой кан эмес, кымбатым Манас, тилимди ал. Кериктен баккан жүзү бар, бу дүйнөдө жырткычтан калтырбай жыйган каркы бар. Андан ары тартканда каттаганды союучу 12 жылан карамар. Андан ары барганда кармаганын кайсачу тайбастан баккан экен, бир тайбастын өзүндө 9 жолборс күчү бар. Ажайыпка бактырган аюусу бар, бөрү бар. Барган жан аман келбеген балекеттин көбү бар. Кокондун каны Козубек, Маргалаңдын Малабек ажайыпканасын көрөбүз деп барып, Далай балбандын жүрөгү жарылып өлүп, өлгөндөн калганын Алооке карматып алып, азабын колуна берип, адырак ажалы жогу аман качып кутулуптур. Түпкө түгөл жеткидей Алоокенин аскери жүрүп кетсе, чаң чыгат. Алоокенин запкысын ойлогондо дене бойдон жан чыгат. Манас балам, анжыянды жер деген Айкожо атаң мен элем. Эл журтун жайлап эл кылып, Таласты жайлап жер кылып, келген кеткенден кеп угуп, «Кабылан Манас Таласка келди» деп угуп, сага келип турамын. Кыргызды жыйнап алгының, Алоокедей канкорго кыргынды катуу салгының. Эрекениң чын болсо, Алоокенин колунан алакандай кыргызды ажыратып алгының. Ала чапан Айкожонун зар какшап ыйлап айткан сөзүн Бакай баш болуп, 40 чоросу менен көңүл коюп, Манас тыңшаап укту. Алоокенин кылыгына чыдай албай, көк жалдык түрү көрүнүп, каарданып бакырып, калайыкка аттап тондоп кабарчы жиберип, жортуулга даярдыгын токтоосуз баштады. Көп өтпөй айчыгы алтын тууну көтөргөн Бакай абаң баш болуп, кан Манас 40 чоросу менен Ала тоодой зоң коюп, жалаң тулпар минишип, чаң асманга учуп, Алоокени бет алып, көп кол ордодон чыкты шартылдап. 6 жылдык болоорду азыр айтып берүүчү амалы жетек Алоокенин алдындагы 80 ажайыпчы сыйкырчысы аңтаңдап шашып, эмне кылар айлаларын таба албай, жаны калбай күйүнүп, ары бери жүгүрүп, кантип угузардын ыгын таппай, аягында чоң аяры баш болуп бел байлашып, тизелери бүгүлүп, башы жерге тийгенче жаны калбай жүгүнүп, Алоокенин алдында турушту. Чоң аяры сөздү баштады: «Алооке, улуу ханыбыз, алдыңа келдик баарыбыз. Биз билгенди билдиңби, биз туйганды туйдуңбу? Казылган калың ор келет, кадимки Манас зор келет. Манас келсе, оң кылбайт, кайран жанга күч келет. Буруттун Манас баатыры сизди бул анжыянга тургузбайт, чабышып чама келе албайт. Кызы талак бурутту чабышып бенде жеңе албайт. Алтайда туулуп өсүп, кийин эр жеткенде Эсен хандын элине чуулганды салып, кызыкты кыйла кылып, бет алышып урушуп, Бээжиндин журтун кырды дейт. Эр көчкүнү өлтүрүп, балбандарын, дөөлөрүнүн баарысын кырып, орго дөңгө балбандын башын жерге тыгып, канын суудай агызып, көрбөгөнүн көр кылган дейт. Качып бозгон кыргыздардын баарын чогултуп, чоро күтүп, кол жыйнап, чоң эрликти кылды дейт. Кез болгон кытай маңжуну койдой муздап кырды дейт. Буруттан чыккан эр Манас түрү бузук жүзүндө, түбү душман зилинде. Оңой Манас уул эмес, оңдуруучу кул эмес. Капкаңдын оозун ачууга, каныңды суудай чачууга, жыйган алтын мүлкүңдү жылас кылып чачууга, тулпар минип, кол жыйнап, ар азапты мол жыйнап, жамгыр кылып жаа тартып, мөндүр кылып ок атып, бет алып сизге келатат. Жабылып бурут кетпесин, төбөбүздөн баспасын, төрт түлүктү чачпасын, калдайды карап кылбасын, калтырбай такыр кырбасын. Манастын антер кеби бар, кылымдан берки кеги бар, кегин албай жөн турбас. Ак үйлүү турдук канча жыл, кечигип мында турбайлы, элиңди тегиз жыйнайлы, кытайды көздөй жылалы. Азыр кетсек кеч эмес. Уламадан уласак, билгичтерден сурасак, Манастай канкор баатырга каяша кылар бенде жок. Боконо сөгүм болкулдайт, боору чегим солкулдайт. Маргалаң бизге жер эмес, Манас бизге эл эмес. Алооке ханым, тилди алгын, тоо аралап салалы, Кытайга качып баралы, жыйып алган көп алтынды жылас болсун таштайлы, качырларга жүктү артып, Кытайды көздөй качалы». Алардын сөзүн укканда, кыргызды кыйла кырып, адам чыдагыс нечен укмушту жасаган Алоокенин өңү бузулуп, дене боюн калтырак басып, жанындагы билермандарга тапшырма берип, доол басын урдуртуп, кароолго чыкчу мунарга от жактырып, калкына кабар жиберди. Өлүм орток, жан бирге. Өзүнө жакындары, акылы терең, улугу албан түрлүү тунугу Чокморчону, балбаны «Кандай кабар келди?» деп тургоо тыйпыл чогулуп, Алоокенин кан ордосуна тез эле жыйылып келишти. Баягы албуттанган канкор мүнөз жок, сөөлөтүнөн тая түшкөн Алооке өзүнүн абалын сездирбеске аракет кылып, жарлык айтчу секичеден үнү каргылданып, калкына кайрылып турду: «О, калайык журтум, Маргалаң менен Анжиян бизге жай болбой калды. Балбандарым, силерге айтар кеп: арманыңар менде калбасын. Мине турган ат камдагыла, эр башына экиден туура келгидей. Казына оозун ачкыла, сан казына көп дүйнөнү, кызыл алтын, ак күмүштү көзүнө карабай баарын чачкыла. Сары алтындын баарысын качырларга жүктөгүлө. Тез тез кыймылдап, жолго эртерээк даярдангыла. Манастын колуна түшсөңөр, тирүү калам деп ойлобогула. Буйрукту уккан сакчылар өйдө төмөн алдастап жүгүрүшүп, казыначылар казына оозун ачып, качыр менен төлөргө болгон байлыгын, мүлкүн шаша буша жүктөшүп, көк күбөнү жамынган алооки кан баштаган кытайлар Бейжиңге качты бет алып. Көлүктүн баарын жоорутуп, 100 кишиге бир жакшыдан башчы коюп, калың аскер аң таңдап качып келе жатышты. Кошундун ичинде ар кандай сөз тарап, нааразылыктар күчөп, күбүр шыбыр көбөйдү. Каканчыга жеткичи 6 айчылык жолдо жандуудан чыдап барбаган, кезиккен аман калбаган, мээ кайнаткан ысыкта кумга койгон кумганы куркурап чыгып кайнаган, 40 күнчүлүк чөлдө калып, качып бозуп жүрүп арам өлөр бекенбиз? Ашуусу бийик белде таңдай кургап, көз жайнап, какыраган чөлдө калар бекенбиз? Алты шаар Коконду, аяк жагы Самарканды акысы барда эзип, салык салып, казына күтүп, мал жыйнап, катуу мүшкүл башка түшүп, сел каптаган жоо келсе, чалдырбаймын дечи эле, алп дөөлөрүм барында алдырбаймын дечи эле. Көңүлдүн баарын оорутуп, көлүктүн баарын жоорутуп, көп дүйнөнү чачкан кызы талак Алоокенин Бейжинди көздөй качканы бул эмне деген шумдук? Желбеген жорго минген, желбегей торко кийген Алооке кошундун кыйналып кысталганын кенедей да оюна албай, тагдырдын калыстыгын караңыз, ичкени ирим, жегени желим болуп, заманасы курулуп, күндүзүндө тынч албай, түн ичинде уйку албай, күндөп түндөп көчүп, жылгын тала таш кечүүдөн өтүп, ак жардын аягына кулан акчийдин кең талаасына жүгүн түшүрүп, мал өргүтүп токтоп калышты. Кара байыр казанат, калбыр өпкө жезбилек, кетмен соору, таш туяк тулпардан тандап минишип, көк темирден туулганы көмкөрүп башка кийишип, ажыбай бакай каны бар, оттон кайра тартпаган кыргыл чалы баштаган 40 кыраны жанында Манас баатыр каар бетине айланып, керней сурнай тарттырып, 40тай кызыл нарларга октарыны арттырып, доолбас катуу урулса доошу кулак тундуруп, көк ырапыз тон кийип, көк жолок тулпар атын минип, айчыгы алтын туу алып, кол астында бакай жол баштап келатты. Кайраты мыкты, зары күч, кан күсөгөн мыкты найзакерлер, кылыч чабар, жаа тартар, көзгө атар мергендер топ-топ болуп, канкор эрдин өзүнө кайрат берип бакырып, жолу каткан Алооке жоо кайдалап чакырып, 18 миң ааламды багынчудай ээлигип, көп кол жоо артынан сая түшүштү. Ала көөдөндөрү булкунуп, жоо кайдалап жулкунуп, жанындагыларга моюн бербей, эри өлгөн катындай ээжа бербей жетелетип келатканы дагы бар. Анжыянды чалгының Алоокедей баатырдын билип келген ал жайын деп Бакай баатыр Ажыбайды баш кылып, эстүү эптүү жигиттерди чалгынга жиберди. Гүлдүр менен Чалыбайды ээрчитип, жол чалып келаткан Ажыбай тыным албай жол жүрүп, ак талаанын аягына келгенде Аралбай алдынан чыкты. Учурашып жай сурашкан соң Аралбай сөздү баштады. Гүлдүр менен Чалыбай, Ажыбай баатыр, аң таңдабай тура тур, атыңдын оозун бура тур. Келгендерден кеп уктум, 40 жигити кашында Манас келет деп уктум. Кызыл алтын ак күмүшүн чачып, кызы талак Алооке кыргын тийген эмедей Кытайды көздөй качты дейт. Жылан соргон эмедей Маргалаңдын каласы эң калып, үргөн иттен башка эч нерсе калбаптыр. Алоокенин дайынын Аралбайдан угушуп, чалгынга чыккан үчөө кайра тартып, кошунга келип, уккан билгенин айтып келишти. Баатыр Бакай карыя, Алоокенин дайынын уктук. Катын чалыш неме экен, эр эмес кара жер экен. Баатыр болсо Алооке кызыл жаян кан кылып, кылбайт беле кызыкты. Маңдай тескей урушуп, мылтык атып, жаа тартып, кырчылдашып урушуп жазбайт беле кумарды. Ха, таңдын көрү кырч жоро, бакталайың байланып салгылашып турушпай, карсылдашып урушпай, Душманың качып кетиптир. Гүлдүр менен Чалыбайдын күйүтүн уккан 40 чоронун шаабайы сууй түштү. Чоролордун чоо жайын байкаган, капилеттен сөз тапкан, караңгыдан көз тапкан байдын уулу Бакай кан 40 чорого баркылдап кайрылып турду. Найзакерден ыктууң чык, айбалта чабар мыктың чык. Күн түндөп жол жүрөбүз, ат аябай мол жүрөбүз. Чыканактап тынч албай, чырм этип уйку албай, маңдайга келчү оордукту кыйналдык дебей көтөргөн эриң менен мыктың чык. Алоокедей баатырдын сары изине чөп салып, сары кара кууп барабыз. Куу изине чөп салып, кубара кууп алабыз. Дөгүрсүгөн Алоокенин төрөлүгүнө карабай, төбөсүнөн басабыз. Каканчыга жеткирбей, кара ниет чочкого каарды катуу салабыз. Төрөсө экен Кытайдын төбөңдөн тийген Алоокени Бейжиңге чейин кууйбуз. Чыдаганың баргыла. Баарыбыз тең барабыз, деп чоролор чуркурап жиберди. Аларды топтолгон кол улап кетти. Ач айкырык чуу менен, айгайы катуу дуу менен Берен Манас алдыга түшүп, кошуун жолго чыкты. Адыр-күдүр жол басып, алдан эче жер басып, бир топ күндө Лоп дайрага жетишти. Андан ары караса, көз жетпеген мунарык, караса көзгө илинбейт, мунарыктап жаткан мейкин талаанын аяк башы билинбейт. Ак жолтой Бакай баштаган көп кол качкан жолун сары изине чөп салып, сары кара кууп кете беришти. Манастын Алоокени жеңип кан көтөрүлгөнү. Куугунчулар күнү түнү жол жүрүп, Кумарыктын боюна жете келишти. Таң агарып супа саадак салганда, асмандан жарык төгүлүп калган мезгилде Алоокенин кошуну кече турган шыта кечүү, таш кечүүдөн сайроондо өтүп, түгөнгөн тоонун шумшуктан Берен Бакай абакең кароолго чыкты. Чоң Акчийдин боюнда Бөйрөк деген жеринде алты боолу чатырды тиктирип, Алооке баатыр өргүп жаткан кез экен. Оргуп-оргуп түтүн чыгып, Алоокенин сан кошуну конуп жаткан кез экен. Сандаган алтын күмүштү буруттан олжо кылып алдым деп, дүнүйөсү түгөл болуп канкор Манас эренден кутулдук деп ой кылып, Тыргоот Манжунун дөшалары артынан душман кууп келет деп камырабай, былк этпей, Алоокеси баш болуп чыканактап уйку алып, чыкыроон тартып, тынч алып кабарсыз жатышкан экен. Алоокенин өргүп жаткан колун сыртынан баамдап, Бакайдын көңүлү далайга бөлүндү. Кан Алооке каапырың, кайраты толук баатырың, ак үйлүүгө келерде кыркандын эли Кытайды бүткүл жыйып алып, чубатууга салып, каары толук башкача балбандын баарын тандап алыптыр. Каяш аяк бергендин как куйкасын тилишкен кан ичмеден алыптыр. Жаткан иттей кашы бар жалаңкыштан алыптыр. Таш сайынган Кытайдын далайлары мында экен. Кармашканды кайсачу балбандары мында экен. Маңдайында жүнү жок кашкалары мында экен. 18 миң ааламдын балбандары каптаса, баатыр Манас болбосо оңой менен багына турган эмес. Качырган жоого бет алса, карышкырдай тийчүдөй каардуу Манас болбосо кармашкан адамын тимеле тытып-тытып ийчүдөй. Көк жал Манас болбосо четине адам барабы? Ченебеген журт экен, челишкен аман калабы? Кан майдандагы нечен кармаштарда качыр керик минип, согуш өнөрүнүн миң түркүн сырын өздөштүргөн Кытайдын мыкты деген балбандары айбалта менен чоюн башты колдоруна алып, ак чатырда жаткан эр Алооке баатырды кайтарып турган экен. Алоокенин салтанатын, сөөлөтүн байкап аңтаң калган эр Бакай, катылышса кокустан, түмөндөп колу аттанса ай караңгы бүркөлсө, түн эмне болор деп кабалан тууган эр эле Манасты Кудай сактай көр. Катылышса капырга күн эмне болор деп, кутулбас жаман ооруга өзүбүз келип кабылдыкпы деп мыкты азамат уулдарды аяп, келечегин кең ойлоп, бир топко санаркап турду. Айтып оозун жыйгыча андай-мындай дегиче кыргыл кары баштаган 40 чорону ээрчитип, айчыгы алтын туу алып Манас көрүндү. Буудан Манас арыстандын мурда мындай түрүн көрбөгөн Бакай абаң оозун ачып, аңкайып туруп калды. Кара чаар кабылан качырчудай октолуп, алдына түшүп алыптыр. Чолок көк жал арыстан эки жагын каранып, Эрди мурдун жаланып адыр алып салчудай, арыстан эрдин жөкөрү артынан сүрөөн салыптыр. Чилтендин бирөө сур жолборс, каңкор эрдин жөкөрү катуу коштоп калыптыр. Алп кара куш зымырык адыр алып кетчүдөй, асмандан бутун салыптыр. 40 чилтендин баарысы эми кырып ийчүдөй, жаркылдатып кылычтарын кындарынан сууруптур. Жылаңач кызыр олуя жолго салып туруптур. Колдогону бир тогуз колдоп алган кез экен. Үлкөн кудай жар бүтүп, шаята кызыр экөөлөп жандай бастырып, ак куланы алкынтып 12 чоро жетелеп алыптыр. Арткы эки бутуна тикесинен тура калып атырылган, астындагы ак кула кудай берген мал экен. Үстүндөгү манаскан бүткүл аяламды күтүп алчу жан экен. Беттешкеним бул Манас чоң дүрбөлөң салат го, бекер эле коркуп жатырмын деп, Манасты көрүп кубанып, көзү тоюп, баатыр шерге муну айтып жатты. Жортсоң жолуң болуптур, жогуң жолго конуптур, Манас. Кызыр чалган кыраным кырылышар чак келди. Өткөрө тууган туйгунум өлүшө турган тап келди. Келберсиген канкорум, мен көргөндү көрдүңбү, мен билгенди билдиңби? Тим жаралбас туйгунум, тилегин кудай бериптир. Тиктеген жооң алооке кырылышсаң кытайлар бет алдыңа келиптир. Алооке кан эр экен, жыйып алган аскери кумурскадан көп экен. Бакай сөзүн айтып бүтөр менен кыргыл карысы баш болуп, 40 чоронун баарысы кол салууга бет алып калышты. Алар өздөрүнчө акыл курганча жолго койгон кароолу шек алып, ашып шашып аңтаңдап сакчыларын тебелеп өтүп, алтын түркүк ак чатырга Алоокедей баатырга кабар жеткирди. Эр Алооке баатырган, мен көргөндү көрдүңбү? Мен билгенди билдиңби? Уктаса уйку канбайбы? Жатканда жамбаш талбайбы? Тезинен чоң бежинге кат жибер. Калың казган ор келди. Кайнатылуу шор келди. Күндүн батар жагынан оргуп-оргуп чаң чыкты. Чаңга чыдап тура албай, ойлосоң менден жан чыкты. Көк сүлөсүн бөрк кийген, көк тулпар сындуу ат минген кыргыздын бир баатыры кайгулга чыгып калыптыр. Сырың менен чыныңды сынап көрүп алыптыр. Анысы карап турганда, ок өтпөгөн тон кийген, ок жетпеген ат минген белестен чыккан 41 жан кыялын карап отурсам, кызы талак канкор өз экен. Сары изиңе чөп салып, саргара кууган кез экен. Оң жагыңа качсаңыз эл кырылат, чөл келет. Сол жагына качсаңыз кайып качар жолу жок, камалып өлөр бел келет. Кабарчынын сөзүн угуп, кан Алооке алдастап калды. Көп токтобой аскеринин баарына кабар кылдырды. Жоондугу төрт кулач пил терисинен жасалган доолбас урулганда, үнүн уккандардын кулагы тунуп, кайнап жаткан казанына да карабай, ичиндегисин коломтого төгүшүп, баардык тыргоот манжу чуут түшүп, ат атына, төөчөндөрү төөсүнө жабылды. Керней сурнай тартылып, качырларга алтын күмүш жүктөп, ашып шашып аңтаңдап, жүрөгү түшкөн жармаштары коркконунан минген аттарын таба албай, бөлөк атка жабышып, ат талашып, бири-бири менен чабышып, айласын таппай шашышып, аркы берки качышып, кирерине көр таппай, качарына жер таппай, катуу бүлүккө түшүп жатышты. Аңгыча болбой Манас да ураан чакырып, айгай кулак тундуруп, ага саба туу болуп, Алоокенин өргөсү айгайлаган чуу болуп, ач айкырык куу сүрөөн, көк тулпар менен зыргытып, көк ала желек туу алып, көк жал бакай абакең баштаган 41 жан кырдан чыга түштү. Тоодой кула ат минип, кыргызда ураан чакырып, себилдүүсү 84, серпишкен жагы кызыл өрт, асмандан түшкөн боз кисени курчанып, алтын түркүк чатырга, Алоокедей баатырга Манас кирди кол салып. Алкым жактан ажыбай айкырып найза сунуп жөнөдү. Баатырдыгы Манастан кем эмес абакең бакай өткүр болот кылычты кынынан суруп, жер жайнаган манжуга ал да кирди кол салып. Топурак учуп, тоз кайнап, эрен өлүп, көз жайнап, маңдай тескей турушуп, мылтык атып, жаа тартып, барсылдашып урушуп, кудай сүйгөн канкор шер заматта калайманды салып кирди. Эңкейиште эр сайып, эченди катар тең сайып, ак куланы оң тетири чуратып, жеткен жерин жайлап, жетигиң Манас далайын жерге сулатты. Туура жагын карасаң, кыргыл баштык карысы баш болгон 40 чоро ач айкырык куу сүрөндү салып, чоң дүрбөлөң түшүрүп, Кымындай жанды аябай кырчылдашып жатышты. Баатырлыктын жөнү ушундай: жер болжошуп турушуп, жекеме жеке урушуп, белги кылып талаанып, бек майданга чыгышып, беттешкенин бири бири менен найза менен жыгышып, анысына чыдабай ач айкырык, куу сүрөн аламанды салышып, далай канды согушту көргөн Алоокенин көп колу да баш аягын жыйнашып келген баатырларды каптап кирди. Капчыгайдын ичи жар бузулуп көчкөндөй, чаңдан киши көрүнбөй, апачык турган айлана заматта түн түшкөндөй болду. Найза төшкө, айбалта башка тийип, касаба колдо калкылдап, кылычы кошо жаркылдап, ашкере согуш болуп, жарадар болгон эрендер четке тартып жадашып, качпаганы найза менен кадашып, караса көзгө илинбей, Кумарыктын кең талаасы кайсы экени билинбей, тулпарлардын баарысы кара терге чөмүлүп, топурак учуп, денеси чаңга көмүлүп, согуштун жайы мамындай, баатырлардын баштары кып-кызыл канга бөлөнүп жатты. Адамдын өлүгүнө сай толуп чыкты. Ажыбай, Бакай, Шер Манас үчөө катар найза сунушуп, кезектешип урушуп, Манас сайып өткөндө Ажыбай башын кесип, Бакай сайып өткөндө Манас башын кесип, Бөрү жолду 40 баатыр менен Алоокенин көп колун кырганын кырып, кыргандан калганын чилдей таратты. Мындайдын далайын көргөн кыйды Алооке бейжинди көздөй качып жөнөдү. Үзүлгөндү улаган, чачылганды жыйнаган акылман Бакай абасы Алоокеге кирерде айгайлатып, тиерде «Ишибиз болот, окус» деп, кара мылтык карс этсе качпай турган эренден, чогоол мылтык чорт этсе чочубаган беренден акыл ойлоп, имерип, калмактын каччу жолуна 12 чорону алдын ала жиберген. Гүлдүр менен Чалыбай, Серек Шууту, бул экөө, Төлгөчү менен Ырчыбуул, Байчоро менен Бозуул качып келаткан Алоокенин астынан тосо чыгышты. Кыраа Манас кабылан Алоокенин алтын арткан сан колун такыр кырып, эрендерин союп, жүк жүктөлгөн төөлөрдүн жанына кароолдорун койду. Өзү Ажыбай, Бакайды жолдош кылып, Алоокенин артынан түшүштү. Ажыбайдын карт күрөң, кан Манастын ак кула, Бакайкандын көк тулпар, үч тулпар менен жарышып, оозу менен алышып, элтеңдеп үчөө жарышып, үзөңгүсү кагышып, эңкейишке киргенде көк тулпар озот моюнча, адыр күдүр жер келсе ак кула озот боюнча, ай талаага келгенде карт күрөң озот оюнча. Кызуу менен келаткан үчөө чымчып жээр чөбү жок, кылт этип ичээр суусу жок, жердин бетин жөө туман каптап, кайсы экени билинбей, ак өзөнгө туш келишти. Жердин уусун билбеген үчөө бир азга айланага кулак түрүп туруп калышты. Ар жагынан чыккан бакырыкты байкаса, Манас да ураан чакырып, бер жагында бакырыкты байкаса, Какан да ураан чакырып жатканын угуп, ошол тарапка бет алышты. Жетип барса, эр Шууту баштаган 12 кыраан качып келаткан Алооке баатырды балбандары менен тосуп калган кез экен. Аламан коюп, көптүк кылып, 12син кыйратып, тутанып өлгөн Алооке туш тушка тарап кутулуп кача турган болуптур. Аны көрүп, ак куланы санга бир салып, Манас качырып кирди. Каптал жактан Бакай Манаста ураан чакырып, бул да кирди бакырып. Кыраан ажы көк жалың карт күрөңүн ойнотуп, кез келгенин сойлотуп баратты. Тосуп турган чоролор да жөн турбай, Манаста ураан чакырып, алар да кирди качырып. Канча баатыр болсо да, алдыртканын түшүнүп, айласы такыр түгөнүп, эки ортодо калган соң, аман соо калбасына көзү жетип, атынан түшүп, тизелерин бүгүп, кан Манастын алдына Алооке жүгүнүп турду. Алооке колго түшкөн соң, жанындагы манжунун жайсаңдарын, төрөсүн, эл бийлеген мыктысын кырып таштады. Аны көргөн Алооке жанынан түңүлүп, Манаска жалынып кирди. «Бали Манас эр, көк жал шер экениң чын экен, артык баатыр, кан ичме эр экениң чын экен. Бейжин каны карканга алты күлүк ат берип, алакандай кат берип, буга кабар салыңыз. Мен үчүн, менин кашыктай каным үчүн сиздин айтканыңыздан чыкпай, Бейжиндеги алтын такты сизге берелик. Жиниңизди тыйып, бизди тирүү калтырыңыз. Бизди тирүү калтырбай, чымындай жанды чыркыратып өлтүрсөң, анда айла жок, арыстан Манас кабылан, кымындай сизге пайда жок. Айтканым ушул, билип ал, арыстаным Манас, тилимди ал». Алтын казган казына кенимди кошо берейин. Таш Көпүрө шаарым бар, Таш Көпүрө жанында түмөндөгөн айылым бар, муну кошо берейин. Анын буяк четинде ак алачап Кызыл Кум, аңчы барса жыргаган, көңүл ачып ойночу бейишке окшош жерим бар, муну кошо берейин. Мени өлтүрүп таштасаң, теңизим, сага пайда жок. Өзүм өлсөм, сөз калат, түгөнбөй турган кунум бар, так өзүмдөн туулган 60 мыкты уулум бар. Айтсам кызык муңум бар, Айкөл Манас, угуп ал. 60 уулдун кенжеси, Алууки хандын эркеси тетиги Жалгыз Көздүн элинен, Аберген деген көлүнөн, Суук Төр деген жеринен, 60 баштуу ажыдаардын алдынан ажайыптын окуусун 6 жыл окуду. Бээжиндин каны Карыкан уулумду сынатууга мыкты деген сынчыларын чогултуп, чубатууга салды дейт. Көрөм деген сынчынын далайы жүрөгү чыгып өлүптүр. Коңур байым зор чыгып, каарды катуу баштаптыр. Кармаша кеткен калдайды калтырбай кырып таштаптыр. Калаага кабар салайын, ошол уулду чакырып, жолдош кылып берейин. Коңурбай экөөң кошулсаң, катылган аман калбас, кармашкан аман болбос, катылган адам оңбос. Мени өлтүрбөй туруңуз, калчага кабар кылыңыз. Жолборсун Манас, өзүңө жолдош кылып берейин. Жазы жаак, жалпак тил Алооки кан жан айласы кылып, чечендигине салып, нечен түрлүү сөз айтып, Манастын алдында сайрап турду. Ичсе канга тойбогон берен Манас канкоруң катылса, канга тоебу? Колго тийген коёнду кое берген адам оңорбу? Баласын тартуу кылса да, Алоокедей зулумду Манас аман коебу? Каарданган Манастын өңү башы кубарып, Алоокенин кылыгын эстеп, качанкы өткөн кеткенге жини келди. Бул Алоокенин айынан бейкапар жаткан кыргыз эл кайда экени билинбей, туш тушка качып тарады. Запкысына чыдабай, жолдогусу жолдо, белдегиси белде өлүп, бейкүнөөсүз кырылды. Айласы кетип, балдыраган кара кытай баласын тартуу кылып, жанталашып алдаганы турат. Колго түшкөн бул иттин баласын алып не кылам? Алтайдан жан келгенде мени жандап алып, сырымды билип алып, өзүнө кылар балени өз башыма салбасын. Кары экен деп сыйлап, тилин алып тийбей койсом, эсирген кытай элине кабар жиберип, түбүмө жетип жүрбөсүн. Айыл конуп, эл болуп, элдешип алсам, эзелки душман бул капыр агарып тууган болобу? Азган тозгон элимди эптеп септеп чогултсам, кайра баштан чачпасын. Каканчындын калкы бар, канчадан бери жоо болуп, кан төгүшкөн салты бар. Карап турсам, Алооке каймана сөздөн көп айтып, алдап жатат, каркы бар. Азыр мунун тилин алсам, кыжылдаган көп кутай бир күнү каптап келбейби? Төбөмдөн найза сунбайбы? Төрөлөрдү кырбайбы? Баатырга бале салбайбы? Момун кыргыз элимди басмырлап басып албайбы? Деп Манас ары ойлонуп, бери ойлонуп, Бакайга акыл салды. Жоо аяган оңобу, аба, Бакай кабылан? Абайлачы өзүңүз, Алоокедей баатырды өлтүрбөй койсок болобу? Кабылан Манас Бакай менен Ажыбайдын оюн айттырбай түшүндү. Кыйкырып кындан чыгарса, кан ичпей куру жүрбөгөн, канга мыктап тойбосо, катса кынга кирбеген, катылышкан душмандын канын төгөр асмандан түшкөн зулпукорду каарданган Манас кындан сууруп алды. Көк жалын болуп кызарып, кыямын таап шилтесе, 40 кулач болуп узарган, болоттун кошулмасынан куюлуп жасалган зулпукор менен Алоокени шилтеп жиберди. Алоокенин башы топтой томолонуп, жол үстүнө чаңга аралашып жатып калды. Күрөө тамырдан аккан кан оргуштап агып, денесинен жаны чыкпай, далайга чейин тарбалаңдап жатты. Бирөөлөрдүн таман акы, маңдай тери менен тапкан байлыгы бирөөгө буйрабы? Кыргыздан көп жылдар бою талап алган көптөгөн мал, алтын күмүш, дүнүйө мүлк жүктөлгөн төөлөр колго түштү. Азыр мында келсин деп, Айкөл Манас төрөнүн кан экенин билсин деп, ашып шашып баарысы дүрбөп журтту калсын деп, Алоокеден алган олжону абыдан бөлүп алсын деп, алты күлүк ат берип, алакандай кат берип, анжыянды сураган айры сакал Сынчыбекке кабар жиберди. Алооке хан мезгилинде кең Кашкарды сураган алты шаардын Алабек мырзасына кордукту аябай көрсөтүп, 6000 жамбы, 1000 кундуздан алым алчу экен. Кулан сурду мингизип, Бабедин байдын баласы Байчорону аттап тондоп, Кашкарга жөнөттү. Букарай шарып бер жагы бузулган чамбыл тыягы эр буудайы канга. Калбай өзү келсин деп, кан Манастын кызыгын көзү менен көрсүн деп ага да киши жиберди. Андан бери Самарканда Санчыбек, Кокон каны Козубек алоокедей капырдын каарына чыдабай, өздөрү кул, катындары тул болуп, баш көтөрө албай басынып келишти эле, бечаралар булар да келсин деп кабар кетти. Маргалаңдын Малабек каны алоокеден кордук көрүп, басынып, байкуш болуп жүрдү эле, тезинен келсин, биздин кубанычыбызга тең орток болуп, олжого түшкөн алтынды тең бөлүшүп алсын деп ага киши чаптырды. Ай кулагы калкандай, алагар көзү чолпондой, билимдүүсү ченде жок, дубакөйлүк жайы бар, Манастын пайгамбардай пир туткан адамы, ченебеген эр, чеч төбөнү жердеген Кошой карыяга Ажыбайды жөнөтүп жатып, бекем дайындады. Катагандын карыя калың журтка олуя, эпсиз эрдин камбылы, эр адамдын даңгылы, бендеңиздин тынары, белсенишкен жоо болсо берем Манас көк жалдын туу түбүндө турары, жетик Кошой абама айт, алтын жүктөп алууга көлүктөрүн камдасын, куржунга алтын түк батпай курган Кошой абакем арманда болуп калбасын. Кан абам Кошой келсин де, бул кызыкты көрсүн де, кабылан Манас канкордун тырмак алды олжосун азган менен тозгонго үлөштүрүп, Кошойдо колу менен бөлсүн де, кылчаңдабай келсин де, калыста эле кан эле, касиеттүү жан эле, колу менен кан абам алоокенин олжосун журтка бөлүп берсин де. Алоокени алганда алтын тоодой үйүлүп, Айкөл Манас төрөнүн атагы журтка билинип, кулак угуп, көз көргөн жерге кабар бер деми. Алы начар, чын бакыр элге кабар бер деми. Бакай Манас төрөдөн буйрукту алган Ажыбай астындагы күрөңдүн учкаяктыгына салып, күндүз жүрүп, түн жүрүп, ашуусу бийик тоо ашып, агыны катуу суу кечип, Чечтөбөдөгү кан Кошойдун ордосуна жетти. Карт күрөңдөн түшүп, курбусу алтын жез мамыга шаша буша атын байлап, ач албарс кылыч чалынып, күлүмсүрөп тастайып, күлүп сүйлөп кашкайып, кыялы башка Ажыбай кызыр чалган Кошойго салам айтып кирип барды. «Ассалому алейкум, Кошой аба!» «Алейкум салам, кел, балам, кел. Күйлүү демдүү эсен соо турасызбы, Кошой аба?» «Кудайга шүгүр, балам, мындай өт, жол болсун!» Ажыбай жан калтадагы ак жаргакка жазган катты алып, Кошойго сунду. Ак үйлүү кан алоокени алып салганын, түп коргонун түз кылып, түйшүгү башка кытайды чалып салганын, чоң чатак баштап, алоокени баш кылып, жан жөкөрлөрү менен жарып салганын, күн мезгилин өткөрбөй абасы Кошой келип, кытайдан түшкөн сан дүнүйө мүлктү баардык эл журтка өз колу менен калыстык кылып бөлүп берсин деген катты окуп, Кошой баатыр Манастын тегин эмес экенин байкап, сөз айтпастан мыйыгынан күлдү. «Ажыбай баатыр, чарчап чалыгып келген чыгарсың, бүгүн жатып өргү. Канкор аман чагында кеңитсин кең кол таласты, кудай болсун бек кылсын кара көк жал Манасты. Канкор Манас кааласа, улуу тоюн көрөйүн. Тырмак алды олжосун кошуна колоң эл журтту да кур койбой, бардыгына тең карап үлөштүрүп берейин. Кабылан Кошой абакең эртеси 80 нарын чиркетип, алтын жүктөп алууга 60тай балбанга керней сурнай тарттырып, балагаздай баркылдап, ак сакалы жаркылдап, сөөлөтүн жандан арттырып жөнөп калды. Ашып шашып жол жүрүп, ат аябай мол жүрүп, алоокеге кыргын салган жерге жетишти. Кумарыктын боюна ак чатырларын тиктирип, багылан козулардан сойдуруп, кабар берген кандардын келишин күтүп өргүп жатышты. Көп өтпөй кабар берген кандардын баары чогулушту. Кокондун каны Козубек, Анжыяндын айры сакал Сынчыбек, Маргалаңдан Малабек, Алты шаардан Алабек, Буудай кан, Текечи кан, Шыгай кан, эштектердин Жамгырчы, деги койчу, ал өрөөндөгү калктын мыктыларынын бири келбей калган жок. Зор Кошой аксакалын жайкалтып, келген жандын баарына кайрылып сөз баштады. «Душманга каршы туулган дурус келди, көрдүңбү? Калайык калк, сенин багыңа ырыс келди, көрдүңбү? Бүгүн таштап койгула кыжы кужу кебиңди, баардык калктар чогулуп, кан көтөрүп коелу Манастай болгон шериңди. Олжосун бөлүп алалы, жаратканга жалынып, талаа түздө болсо да Манасты кан көтөрүп алалы. Кан көтөрсөк дегеним, ичинде далай душман көп, теги ойлогун жамы журт. Тебелеп кетер бушман көп. Кыр жагыңда кытай бар, кыйратаар душман далай бар. Маңдайыңда баран бар, басташаар жооң далай бар. Көпчүлүгүң эп көрсөң, акыл менен иш кылып, дегенине көнөлүк, эки тизгин, бир чылбырды канкор шердин колуна ушу бүгүн берелик. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, биримдикке келсек, Манасты башчы кылып алсак, бул өрөөндөгү жалпы журтка катылып душман келе албайт. Кармашып адам жеңе албайт, бармактуу адам бата албайт, тырмактуу жан тие албайт. Бизге бел болчу, жамы журтка башчы болчу уул ушул Манас. Кандай дейсиңер, калайык? Кошой мындай дегенде, келген кандын баары, калың журт чуркурап турду. Абабыз Кошой карыянын айткан сөзү жөндүү. Эки тизгин, бир чылбырды эр Манаска берели. Төрө Манас көк жалдын төбө айткан тилин албасак, айдаган жака барбасак, төшү түктүү жер урсун, төбөсү ачык көк урсун, ак келтенин ок урсун, ак милтенин чок урсун, деп бүткүл келген калайык катар туруп, буркурашып, бычакты колго алышып, чырпыкты кыйып салышып, ак боз бээни жарышып, кандын баарысы каруусуна чейин түрүнүп, канга колун алышып, анташып жатышты. Алтын гүлдүү килемге Айкөл Манас төрөнү олтургузуп, сегиз кандын баарысы туш тушунан кармап, бир четин Кошой кармап, барбактап, төөдөй болгон алтын такка алып келип олтургузуп, айталада калайык Манасты кан көтөрүштү. Келген жандын баарына Алоокенин сан дүнүйө мүлкүн абаң Кошой камчыга ченеп бөлүп берди. Олжодон албадым дегенине муштумдайдан алтын тийди.